келечегибиз. Ушул жаштарга мен ийгилик каалаймын. Жакшы идея көтөрүп, Кара-Кулжанын жаштарынын интеллектуалдык маданий деңгээлин көтөрөйлү, билим сапатты көтөрөйлү деп жакшы идея көтөрүп бул уюмду түзүп отурушат. Деги эле ошол уюштурушууларга терең ыраазычылык, баштаган ишиңер ийгиликтүү болсун. Биздин Кара-Кулжа районунан көптөгөн илимдүү, билимдүү жаштар чыксын. Силерге ийгиликтерди каалаймын. Деги эле ушул силер баштаган ишиңердин арты жемиштүү болуп, ушул ишиңер узакка улана берсин. Дайым ийгиликтер коштолсун. Анан жалпы коноктор ушу келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Ушул жаңы жыл баарыңыздар үчүн жакшылыктын жылы болсун. Мамлекетибизде тынччылык болуп, биздин Кара-Кулжа районунда ушул жылда бир болуп көрбөгөндөй жакшылыктар көп болсун. Баарыңыздарга көңүлдүү кеч каалаймын. Кара-Кулжа районунун билимдери башкарманын жетекчиси Тотоева Алмагүл. Телевизордон эмесе баарыңыздардын назарыңыздарды экранга бурабыз. Кара-Кулжа жаштар коомдук бирикмесинин ушул чейин кандай иштер кылды, кандай жумуштарды башты, кандай жерлерге барып келишти. Телевизордон экрандан сиздер үчүн кыскача видео ролик. Абдимитали болу насип етесіз. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин бүгүнкү мааракенин коноктору. Биз Кара-Кулжа жаштары жана улуу муундардын жолугушуусун Кара-Кулжа жаштары жана коомдук бирикмеси ушул демилгени көтөрүп, аксакалдарыбызды биз жаштар көпчүлүгү жаштар биздин улуу муундагыларды жакшы тааныбай калыппыз. Биздин Кара-Кулжада канчалаган кыйын ага эжекелерибиз өттүр, канчалаган ага эжекелерибиз учурда иштеп жатышат экен, ошолорду тааныбайт экенбиз. Биз ушул мааракени ошол ага эжекелерибиз менен таанышып, бир чай үстүндө баарлашып, ошону менен эле биргеликте Кара-Кулжа райондук билим деңгээлин көтөрүү максатында биз бир канча ошол жогору жакта көрсөтүп кеткен слайддардан бир канча иштерди кылдык, Кудай кааласа. Мындан кийинки алдыңкы пландарда жакшы иш пландарыбыз бар. Анда эмесе баардыгыңыздар ушул мааракебизге куш келипсиздер, жакшы маанайда ушул иш-чараны жакшы өткөрүп алалы. Анда эмесе ушул программаны ачык деп жарыялайбыз. Андан кийинки сөздү беребиз. Мен Кара-Кулжа жаштар коомдук бирикмесинин мүчөлөрүн чакырайын. Канабекова Айнур, Маматбеков Өмүрбек. Сиздер үчүн бирикменин долбоорлоонун презентациясы болмокчу. Ассаламу алейкум туугандар, баарыңыздарга кутман окшогон кеч. Бүгүнкү баарыбыз чогулуп, улуумун жашын биригип, Кара-Кулжа районунун жалпы жааматы, Кара-Кулжа району боюнча максаттарыбызды, сунуштарыбызды бул жакка бир аз айтып кетелик. Анда эмесе баарыңыздарга көңүл буруп кетелик. Кара-Кулжа коомдук жаштар бирикмеси 2 жылдык иштекелерибиз эми сиздерге арналган бир аз чакан сунуштар. Биздин бирикменин 3 негизги максаты бар. Биринчиси билим берүү максаты, билим берүү, экинчиси маданият жана спорт тармагы,
үчүнчүсү туризм тармагы. Ал эми билим берүү тармагынан сөз баштасак, билим берүү тармагына бул тил курстары, айтиге айылдан жол, энелер мектеби, эл аралык программалар жана абитуриенттер. Ал эми биз Каракулжага бир сунуштап жатабыз. Бул сунуш Каракулжа районунун өзүндө Кулжа Скул аттуу окуу борборду ачуу. Кулжа Скул окуу борборунун бул логотиби бир сыра чечмелеп берсем, эмне үчүн логотипте ар түстүү түстөр чагылдырылган? Себеби бул азыркы замандын талабына жараша ар бир окуучу, ар бир абитуриент универсалдуу жана ар тараптуу билим алууга укуктуу. Жана ошондой эле бул билимдин башаты китеп. Бул ачылып турган китеп биздин окуу борборубуздун логотиби. Аталган окуу борбор кимдер үчүн? Каракулжа районундагы бардык окуучулар үчүн, тил үйрөнүүнү каалаган бардык жарандар үчүн жана ошондой эле сабактарынан жетишпей калган ошол окуучуларга жардам берүү максатындагы окуу борбор. Окуу борбордун эң биринчи максаты бул Каракулжа районундагы билим сапатынын деңгээлин көтөрүү. Андан кийин бүтүрүүчүлөрдү жертиге даярдоо. Баарыбыз билгендей, ушул күнгө чейин Каракулжа районунда бир дагы алтын сертификат, бир дагы алтын тамгага татыктуу болгон окуучу, студент чыга элек. Андан кийин предметтик тесттерге даярдоо, республикалык, областтык деңгээлдеги олимпиадаларга даярдоо баарыбызга белгилүү болгондой, бул азыркы замандын талабына жараша ар түрдүү тилдерди үйрөнүү. Аталган окуу борбор бул Каракулжа районунун так ортосунда жайгашат жана ошондой эле иш убактысы эртең менен 9-дан кечки саат 9-га чейин болот. Окуучулар сабактан кийинки же сабактан мурун өздөрү ошол окуу жайга барып окуп кетүүгө укугу бар. Окуу борборубуздун өзгөчөлүгү эмнеде? Район билим берүү жетекчилиги менен биргеликте ишке ашырылат. Айылдарга каттап окууга ыңгайлуу, окуучулар жашы чектелбейт. Себеби айылда тил үйрөнүүнү каалаган жаш ата-энелер болобу, окууга кызыгуусу бар аталар болобу, ушулар үчүн биздин курстун эшиги ачык болмокчу. Каражат үнөмдөлөт, себеби айылдарга, айыл аймактарга бул жакын болот. Ар бир окуучу менен жекече иштешүү, ата-энелер менен, мектеп менен тыгыз байланыш, маданий жана интеллектуалдык оюндарды, иш-чараларды байма-бай өткөзүү турат. Бизге эмнелер керек? Окуу борборубузга эмнелер керек? Окуу борборго ыңгайлуу имарат, мыкты өз кесибин сүйгөн адистер жана ошондой эле окуу куралдары, жергиликтүү бийликтин колдоосу, билим берүүгө кайдыгер каралбаган ар тармактуу биздин патриот демерчүлөр керек. Жакшы, аркалып коебуз кайда. Экинчи багат бул айылдан айтыге. Баарыбыз билебиз, азыркы заман бул маалымдаш заманы, айти заманы. Ошондой эле балдарды, окуучуларды колдоо максатында айылдан айтыге деген долбоорду айылдарга жеткирүү. Же болбосо ал менен биргеликте айтыны окушат, кошумча аңгытын окушат. Эгер бала айтын жакшы үйрөнүп кетсе, ал айылдан туруп алым башай алат. Андан кийинкиси бул эл аралык программалар. Бул жакта жаштардан бир суроо берейин. Бул программа жөнүндө билесиздерби? Flex, Erasmus, China Gosh Scholarship жана башкалар. Билесиздерби? Анда айтып кетсем, биз бул 2 жыл мурда жалпы Каракулжада 54 мектеп бар. Баарын биз кыдырып чыкканбыз да. Ошол кезде биз өзүбүздүн байкадык, билдик. Тилекке каршы окуучулардын бир 99% бул программа жөнүндө маалымат жок экен. Flex айтып кетсем, Flex программасы 10-11 класстар үчүн арналган да. Алар болсо 1 жыл Америкада окуп келсе болот. Erasmus боюнча да айтып кетсем,
Бул Европалык программа. Эгер адам англисин жакшы билсе, немисин жакшы билсе, Германияга, Австрияга жана башка өлкөгө барып келсе болот. Андан тышкары окууну бүткөнгө чейин эле ОРД тапшырып, ОРДнын негизинде башка өлкөгө тапшырганга мүмкүнчүлүк бар. Мисалга Турцияга өткөрсө болот, Сингапурга, Гонконгго. Бирок маалыматтын жетишсине улам бул нерсени биздин окуша кыла албайт экен. Кийинкиси бул энелер мектеби. Бул багытыбыз жалпы айылдагы апаларыбызга, энелерибизге арналат. Анткени эне өнүксө жалпы үй бүлөнүгөт, ата өнүксө бир үй өнүгөт дейт да. Ошондуктан жалпы энелерге арналган Гапыр Мадамбек агайыбыздын энелер мектеби бар да. Ошол долбоорду дагы районго жайылтуу. Эгер биз ошол долбоорду жайылтып алсак, анда чындабаш керек, эне өнүгөт, жалпы үй бүлө өнүгөт, коомубуз өнүгөт. Кийинкиси өткөрөбүз. Экинчи тармак бул туризм тармагы. Бул жакта эң биринчи Кулжа Travel деген биз өзүнчө туристский долбоорубуз бар. 2 жылда биз мисалы жайында каралган жаштардын бириктирүү же болбосо бекемдөө максатында былтыр 120 каралган жаштарды Бишкек шаарындагы кеңеш жайлоосуна алып барып келдик да. Ал жака барып ойношту, күлүштү, таанышышты. Ошону биргеликте бул ынтымакты бекемдешти. Экинчи багыт бул Караколжа району боюнча маалыматтарды интернет желеси жайгаштыруу. Эгер карап көрсөк, азыр Google'га же болбосо Яндексте Караколжа деп жазса, тилекке каршы аябай аз маалымат чыгат. Эгер биз башка өлкөлөрдү районго тарткыбыз келсе, бизге эмне керек? Маалымат керек. Караколжа районунда жалпы маалыматтарды Ажыка жайлоосу бар, Кулната көлү бар, жана башка толтура жакшы жерлерибизди англис тилинде жана орус тилинде интернетке жайгаштыруу. Эгер биз качан ушул нерсени кыла алсак, башка өлкөдөн туристтер бизге алып келет. Эң эле биринчи алардын максаты биз жөнүндө маалымат билүү. Эгер маалымат биле албаса, алар келбейт. Кийинкиси бул маданият тармагы. Бул жакта агайларыбызга жана жалпы улумундагы эжелерибизге, туугандарыбызга, акыбызга сунуш катары айтып кетебиз. Ыр жыйнак. Бул кандай ыр жыйнак? Районубузда ыр жазам деген, же болбосо бир аз таланты бар акын жазуулар аябай көп да. Ошолордун чыгармаларын топтоштуруп, бириктирүү максатында бул план иштеп жатат. Же болбосо районубуздагы мыкты 100-200 акын жазуучунун ырларын, чыгармаларын топтоштуруп китеп кылып чыгаруу. Экинчи бул маданиятка тиешелүү иш-чаралар. Же болбосо бул баягы маданият менен биз районубуздун өнүктүрүп маданиятынча. Үчүнчүсү бул спортчулар менен спорт тармагына байланышкан багытыбыз. Эң эле мындай белгилүү нерсе, мисалы алыс болгондуктанбы, же болбосо кайда баргандыктанбы көп кыйын жаштарыбыз айылдан эле турамачка учуп кетишет да. Аларды биз кантип жакшы оңдой алабыз? Аларды биз Акжол Макмудовго окшогон же болбосо башка мыкты чыган спортчуларды районубузга алып барып, алар менен таанышып көрсөткөндөн кийин алардын спортко болгон кызыгуусун арттыра алабыз. Алар көргөндөн кийин өзгөрүшөт. Демек, бул жакшы жакка өзгөрүш керек экен деп. Спорт тармагы менен, мисалы, районубузга чыккан жакшы мыктылар бар. Аларга дагы сунуш иретинде районго чыккан мыкты, же болбосо чыгайын деген мыкты жаш улан кыздарды спортко тартуу, жардам берүү. Сөзүн аягында жакшы адамдар үйүнө көрпүсүңөр, жадырап күлүүчү бир көрсөңөр, ааламда не бирсим адамдар бар, асманда учуп жүрүп бүркүсүңөр. Ушул жерде отурган агайларга окшогон, мыкты инсандарга окшогон бүркүттөр аркасында бизге окшогон мыкты чыган бүркүттөр
тарбиялана өсіп десем жаңылышпаймын. Сөз бар ғой, кейбіреусі жүрегіңді бағынтады, кейбіреусі жаман тарынтады. Есте дайым бұл нәрсе жадында, ұшқан құшта мақсатын аратады. Мен ойлаймын, бұл жаққа келген әрбір жас студенттер, жас қарындаштар, жас байкелер, бұлар мақтадар жастар. Келіп көргендер үшін чоң рахмет. Ağzınızda doğru çalışırdı, ömür boyu oldu. Sizler için Karagolca Жаштар Коомунун бирикмесинин кандай иштерде бар, алдыда да кандай максаттар бар, ошол боюнча тааныштырып өтүштү. Азыр сиздердин алдыңыздарга бир инсанды чакырмакчы элек, бирок азыркы учурда намаз убагы болуп калганына байланыштуу намаз окуганы кетишти. Алдыңыздарга коюлган даамдардан даамсыз бир аз алдырып турсаңыз, андан кийин кайра кече зулундагыз. Мен ошол жерге барып, жооп беребиз. Биринчи суроо. Сооронбай Жусуевдин 2 сапары бар экен. Аларда адам баласынын төрөлгөндөн кийин өлгөнгө чейинки бардык нерсесин сүрөттөп жазылган экен. Ал кандай 2 сапар? Ким билет? Билгендер болсо алып өтөрүңүзчү. Сооронбай Жусуевдин 2 сапары. Аларда төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейинки бардык өмүрү жазылган. Ал Айсыл өрө. Жооп туура эмес. 2 сапарчы. Сол тарапта барбы? Ким билет? Эки сапары. Төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейинки өмүрү 2 сапары гана батырып коюптур. Ошо 2 сапарында сүрөттөп жазган экен. Жок экен бул жерде. Ким колдурат? Бешигирин угасында уктайсың, кошогурун укпайсың да уктайсың. Колчоолор болсун. Бешигирин угасында уктайсың, кошогурун укпайсың да уктайсың. Келиңиз. Белек алыңыз. Колчоолордун жолу. Бирге сурообуз атайын сиздерге. 1ден 99га чейин канча 9 бар? Бат-баттан эсептей коюңуздар. 1ден 9га чейин канча 9 бар? Болыңыз, бұл жолда бір аз жақындады. Бұл жақта ол көтір алсақ барамыз. Жоқ, дұры емес. Жақшылап ойнауды есептеп көріңізші. 1 саны 99-ға шейін есептеңіздер. Қанша 9 бар? 19. Дұры емес. Дұры емес. 2, жоқ. Қанша біз? Қанша бар болсын? 29 бар деді. Бұл жақта белегімізді тазай. 1ден 99-ға шейін 29 саны бар екен. Бұл екеуміз болжалда айтпайды, ошол үчүн жақындасыз деп айтпайды. Келесі анда кейінгі суроону сіздерге узатайын. Каракылжыга Ошко чейин канча бурулуш бар? Ким билет? Мен Каракылжадан келип кетем, бирок эсептеп канча бурулуш бар экен. 2 бурулуш? Кандай бурулуш? Оңго солго дейт. Туура жап. Келиңиз, олчоолор болсун. Азабасыз. Агабыз тагы келе экен, э? Тагы сиздерге белектериңиз бар биздин? Суроолорду узатайын анда. Төлөбөйүн суроолор тагы даярдап тургансыз. Логикалык суроолорду узатайын сиздерге. Бош идиштин ичинде
Эмне бар? Оршидестің ішінде ауа. Туда колчалар болсын. Ана mesele, алдыңыздарга бир инсанды чакырайын. Караколжанын колуну биздин сүйүктүү агайыбыз көптөгөн китептердин автору, жогорку кеңештин депутаты Кадырбеков Нуржигит Кадырбековичти сахнага чакырайын. Колчалар болсун. Аманшылықта, тыншылықта көрішкенге Құдайға шүкір дейлі. Анткени кыргыздарда бір сөз бар, жаманшылыкты аманшылык жеңет деп. Мен үчүн суук десем, азыр ушундай саясат бар. Электр энергиясын экономдош үчүн жылыткыч системаларды иштетүүгө убактылуу тыюу салынган. Эгерде ресторашнда турган болсо, анда кадимкидей штраф төлөп калышы мүмкүн. Бирок туугандык дем, туугандык мамиле, туугандык мухаббат, туугандык сагыныч бар жерде кечканын деле кереги жок негизи. Ошол нерсе бизди жылытат, ошол нерсе бүгүн рахатка бөлө турган факторлордун бири. Байрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Пайгамбар алейхиссалам айткан сөзү бар экен, ушундай мааниде. Аны мындай айтканда айта албайсыз, бирок ушундай мааниде. Денсаулыгым чың болсун десең, өмүрүм узун болсун десең, ырыскым кенен болсун десең, спорт менен машык, бизнес кыл, соода кыл деп өттүр. Туугандар менен туугандык мамилени кур деген экен. Туугандыкты жараткан берди. Ким эгерде тууганын чанса, киши өлтүргөндөй, зына кылгандай, арак ичкенде, урундук кылгандай чоң күнөө экен. Сендей тууганым жок деп айткан. Бул жараткан өкүмүнө каршы нерсе, анткени тууганды сен тандап алган эмессиң. Киндик кан тамган жерди сен тандап алган эмессиң. Бул сенин тагдырың, бул сенин таржымалың, бул сенин тарыхың. Ар бир туулган жерде, ар бир тууганда биздин милдетибиз бар. Жаштардын уюшуп аракет кыла баштаганы бул өтө жакшы жөрөлгө. Анткени кыргызда бир сөз бар экен, улуулары тирек болсо, жаштар зирек болот деп. Жаштар бизге өрнөк көрсөтүп, жакшы жолго түшүпсүңөр, уюшупсуңар, Кудай ынтымак эле берсин, ынтымак берсе, жараткандан жардам келе берет. Азыркы долбоорлорду көрдүм, иштериңерди көрдүм. Кудайга шүкүр бир адамдын бир кетет долбоору менен бул долбоорго биз аралашып калдык. Анча мынча аралашып кабар сурабаганым, башында сүйлөштүк эле, ушул нерсе саясатташпаса экен деп. Мен саясий партия лидери болгондон кийин көп аралаша албай калдым. Бирок аралашсам дагы жөн гана жаран катары, адам катары аралашам. Анан эми анча мынча бир ойлор бар. Ошолорду айта кетейин. Кайда барганыңды билгиң келсе дейт, кайдан келгенди унутпа деген сөз бар экен. Биз өзүбүздүн тарыхты жакшы билбейт экенбиз. Бул жакта апалар отурат, аталар отурат, ошолор билет. Мен Исмаил Борончиевдин бир ырынан окудум. Кечеле өйдө, өзгөндүн өйдө жагынан, өзү шайрабыдан, кебин уккан кишилер кеткиси келбей жанынан, Кочкорбай кетти элинен, Кочкорбайды көргөндөр коркушунда эриген, ылай талам экени ырдап жүргөн кечеги деген сактарды окудум. Кочкорбай атаны биз билбейт экенбиз, бирок эгерде Бишкекке барып, Фрунзеге барып жайгашып калганда, Шаршен атадай, Куйручук атадай атагы чыккан куудул, таанышман инсан болмок экен. Ошолорду таанытыш биздин милдетибиз. Кожомкул атабызды бүт Кыргызстан билет, бирок Төрөбек атабызды эч ким билбейт. Деңгээли балбандыгы жагынан, кыргыздын намысын коргогондугу жагынан Кожомкул атабыздын деңгээлинде эле болгон эт, бирок аны биз тааныбай атабыз, тааныта албай атабыз. Ырдын пири Ырыспай атабыз. Калемдин пири Сооронбай атабыз. Баары бизден. Илим билимге көңүл бөлгөнүңөр аябай жакшы.
Убагында Каракулжанын борборунда Назиркул деген ата болгон. Мен тайекелериме болот. Ошол киши өзүнүн демилгеси менен бир бөлмөсүн бошотуп берип туруп, районго бир молда алып барды эле. Ошол жаш мунга тарбия бере баштаган. Эгер ошол киши ушундай билим демилгеси кылбаса, биздин арабыздан максат ажыга чыкпайт болчу. Bir адамдын bir жакшы ниети, bir аракети кандай алымдын чыгышына себеп болду. Азыр Максат Ажыкенин тарбиясы, таалими жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаруусу канча адамдардын бактысына, үй-бүлөлөрдүн биригишине, ынтымагына себеп болуп атат. Ошон үчүн силердин билим долбоорлоруңар мага абдан жакты. Ушул багатта жакшылап иштейм. Анан райондордон азыр Актала аябай жакшы кетип атат. Bir адамдан bir китеп чыккан жер ошол. Энелер мектеби чыккан Лейлек району аябай жакшы кетип атат. Кече менин консультанттын табылды Түпкө келди. Эсиңерде барбы? Каракулжага барганда айттым эле. Быйыл Түптү, Акталаны, Каракулжаны жарыштырабыз деп. Жанымдагы Эрлан Акталадан болчу, табылды Түптөн болчу. Ошондо бөлүшкөнбүз. Түптүк табылды Акталага балет этпек болгон. Каракулжалык мен Түпкө балет этип турган болгонмун. Ал эми Эрлан болсо Каракулжага балет этип турган болгон. Өзү Акталадан болот. Жеңүүчү Эрлан болду. Анткени быйыл ОРТ боюнча эң биринчи орунду Каракулжа алып кетти. Өзү Түпкө жан тартып атсам да, күйүп атсам да буга аябай сүйүндүм. Чындыгында аябай сүйүндүм. Анткени буга чейин Каракулжа районунун көрсөткүчтөрү жагынан өзүбүз айтып кеттик, илим билимден аябай аркада калыптыр. Бул сиздердин күнөөңүздөр эмес, бул биздин күнөөбүз. Анткени көп учурда эмне үчүн мигранттар бизде көп чыгып атат? Бала дасторконун четинен эмнени укса, ошого кызыгып кете берет экен. Дасторконун четинде отуруп алып, айтматып талкуулаган ателлер бизде азыр албай деле калыптыр. Төлөгөн Касымбековду, математиканы, физиканы, географияны, тарыхты айткан аталар калбай калыптыр. Бирок бардыгы Түпкүнчөнүн баласы Россияга барып, 1 жыл иштеп келип, атасына машина алып деген сөздөрдү айтат экен. Апасына шуба алып бериптир, мына болуп кетти, биз ушинтип жүрө беребизби, кошуна атып кетти, мытып кетти. Угуп отурган бала 16-га чыксам, паспортду алсам, дароо Россияга кетсем деп чоңойт экен. Мигранттарды ателлер өздөрү чоңойтуп атыптыр. Эмне үчүн Лейлек болду? 200 гана мектепте 200 гана бала окуйт, ошого жетпеген эле бала окуйт. Капырагай мектебинде. Бирок ошол мектептен бүткөн 70-80 бала азыр медакадемияда бюджетте окуп атат. Манас университетинде окугандар канча, Омский, Япония, Америкада окугандар канча. Болбосо Кыргызстандын чети суу чыкпаган жер. Мындан да суу класстарда тон кийип алып отурат агайлар. Бирок ошол жерден жакшы балдар чыгып атат. Кеп сыртында эмес экен, кеп мугалимде экен. Педагогия деген. Ошон үчүн Кудай кааласа бизде потенциал абдан жакшы. Суунун башынан ичкен адамдардын аң сезими деңгээли башкача болот. Болгону туура багыт керек, болгону туура сөз керек, болгону туура идеология керек, бираз аракет керек. Кудай кааласа менет кылсак, ыратын сөзсүз көрөбүз. Бул жактан да жакшылыкта жарышалы, биринчи орунга чыга турган күн алыс эмес деп мен ишенем, Кудай кааласа. Анан кийинкиси, мен ал жакка барганда сездим, эми Кудайга шүгүр, биздин элдин ынтымагына аябай ыраазымын. Мага эң көп добушту Ысык-Көл берди. Талас берди, андан кийин Ысык-Көл, андан кийин Нарып берди. Биздин элде Кудайга шүгүр, ынтымак сезими, бир тууган сезими аябай күчтүү экен. Анан жалаба. Ошон үчүн биз дагы ынтымак кандай болорун, башкаларды алдыга өткөрүү кандай болорун баштарга үйрөтөлү. Ынтымак ырсалды ынтымак деген жазуу менен келбейт экен. Качан келет ынтымак деп? Чайга чакырганда келет экен. Бирөөнүн аркасынан мактаган ынтымак келет экен. Төргө сүйнөт деген ынтымак келет экен. Кечирип койгон ынтымак келет экен. Ушундай бир ынтымактуу эл бололу, Кыргызстан аз элбиз. Баштарыбыз, жүрөктөрүбүз бириксе бизден өткөн держава болбойт. Чечендерди караңыздар, миллионго жетпеген эл бирок дүйнө тиреп турат. Анткени бир чечендин бутун төбөлөп алсаң, 1000 чечен келип сени өзүн төбөлөп кетет дейт. А бизде бир аз андай эмес, бирок ишенип коюңуздар, бизде потенциал чоң, ошого да өрнөк болуп берели. Анан Каракулжанын кыздары кыйын, балдар анча эмес деген сөз бар экен. Мен ага ишендим, анткени Өтүскөккө кеткен карындашыбыз келин болуп, кайра келип Каракулжанын райондасы болуп калыптыр. Бул бир эле белгиси. Ушу менен сыймыктанабыз, анткени аял кандай болсо, баланын деңгээли ошого жараша болот экен. Ve Каракулжанын кыздар жөнүндө ошонун боюнча жазылды эле. Барган жерде сурана берди, дырдап коюңузчу, окуп коюңузчу деп, ошону бир окуп коеюнчу. Бир жолу Facebook'ta кирсем, Каракулжанын кыздарын албагыла деген жазып коюпту бирөө. Аябай митаң болот, күйөнөр башкара болот. Чыпалагын теригине тегерелтет деген сыяктуу сөздөр экен.
Анан мындай карасам менин апам Каракылжалык, кызым Каракылжалык, карындашым эжем Каракылжалык, бирок Нуркызды карап көрүп ошол чын эле го деп ойлоп кетем эле. Анан отурдум дагы мындай 4 сап келди. Чындык менен ошо жашайт жалгандар, чындыгында ар башкача жандар бар. Каракылжа кызын алба дегенде айтса керек сүйүп жетпей калгандар деп. Каракылжа кызы Гүлү бийиктин, Каракылжа кызы Шамы бийликтин, үйлөнүүгө тоонун чүрөктөрүнө дук жетпейт, анча мынча жигиттин деп. Анан райондо карындашыбыздын күйөөсү Духабит өзгөчтүктөрдөн экен. Ошону менен токтотоюн дедим эле, 3-чү куплетинде жаздым, бирок аны атайын чыгарган жокмун. Окуп берип көрөйүнбү? Сөздө бүттү, айтпайм эми калганын, акылың бар, аңдап алгын ар жагын. Каракылжа кыздарына дук жетпей, өзүм болсо караштырып калганмын. Деп бүтүрдүм эле. Айтайын дегеним, экономикалык долбоорлор бар. Мисалы азыр Жумгал деле аябай кызык болуп калды. Тогоз-Торо деле анткени ошол аркылуу Ош-Бишкек экинчи жол өтүп атат. Кайсы жерден жол өтсө, кайсыл район тупиктен чыкса, экономикасы жакшы өнүгөт деген. Азыр эми Каракылжага барганда мектепти бүтүрүп бер, спорт залды бүтүрүп бер, жолду бүтүрүп бер, шагыл төгүп бер, арык чыгарып бер. Анын баардыгы өтө кыйын. Анткени биздин районго кызыкчылык жок. Тупикке барып такалат экен да. Ошого бир демилгени көтөрдүм, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кытайга жолду биз аркылуу ачыш керек. Кытайга эгерде биз аркылуу жол ача турган болсок, аябай чоң экономикалык инвестиция приток өзү эле келет. Бишкектеги үйлөрүн сатып барып, алайкуудан кымбат жерлерди алат. Анткени ошол жактан дүкөндөрдү ачса болот, привалочный пункттарды ачса болот, машиналар тейлей турган кызматтарды ачса болот. Иши кылып ары бери каттап турган жерде экономика өнүгөт экен. Жол да өзүнөн өзү курулат, анткени биздин экономикага кызыкчылык болот. Ишенип коюңуздар, алайкуудан жол ачылса, Кытайга эң жакын Ферган өрөөнүнө ошол жол болот. Ашып барса 120-150 км менен кирип келет. Азыр эми чоң алайкуу келгенде деле, анан жанагы нарын аркылуу келгенде деле аябай узак жол болуп атат. Ушул демилген өткөндө көтөрдүк, бир айтсам укпады, эки айтсам укпады, өткөндө өзүңүздөр көрдүңүздөр, Акылбек Жапаров бир барып көрүп келеличи дегенге чейин барды. Кудай калса коштоп барып, ушул долбоорду ишке ашырып алсак, анан Каракылжаны ойлонбой деле койсо болот экономикалык жагы. Чын мен деген байлар өздөрү каражатын буруп, жолдор курулуп, ушул багытта катуураак иштейли. Анан экинчи жол бар, бул Алайга чыгып кете турган жол, Калин аркылуу. Иши кылып тупиктен эле чыгып алсак, жолубуздун ачылганы ошол. Ушул жаатта иштейли, анан калган садик, мектеп, тиги буларды колдон беришке аракет кылып атабыз. Кыргызстандын бюджети аз гана, бирок ошончолук көп талаптар бар экен. Бардыгын бүтүрүш кыйын, бирок колдон келишинче аракетти кыла беребиз. Каракылжадан шайланган агалар, межелер, бардыгы мыкты жигиттер, мыкты кыздар. Колубуздан келген. Анын арабыздан дагы элге жыйылган кызмат кылгандар көп эле болсун. Бир эле Каракылжага эмес, колдон келсе бүт Кыргызстанга тегиз кызмат кылыңыздар. Анткени күн дагы нур тегиз жашат. Эми дагы бир деген айтайын. Ак уй, кара уй, анан сары уйлуу, кызыл уйлуу үчөө дайыма бирге оттойт экен. Бир күнү арыстан келет дагы ала албайт үчөөнү. Себеби үчөө бирге калып туруп сүзүп кубалап экен. Эмне кылышын билбей, анан бир күнү акылга салайынчы, бал тилге салайынчы деп келип туруп айтат экен. Тетиги жакта кара уй отто болсо, сары уй менен кызыл уйга экөөңөрдүн түсүңөр аябай жакшы. Бири ак, бири сары. Тим эле ушул табигатка өтө шайкеш келет. Тиги гүлгө, бул гүлгө ушунчалык бир көрүккөр тартып турат кишини, бирок силерди тетиги бузуп коет да дейтимиш. Уруксат берсеңер ошону алып кетейин дейт экен. Кантип алып кетем? Билбейм, силердин көркүңөрдү бузуп атат. Өзүңөр билгиле, бирок алып кет десеңер алып кетейин. Силер ошондо экөөңөр жыргап жашай бересиңер, авторитетиңер дагы көтөрүлөт, уйлардын рейтинги дагы көтөрүлөт десе, экөөчүлөр шолуп туруп, мейли, эмне болсо ошо болсун, алып кетсин дейт экен. Анан арыстан шерик менен барып аны алып кетип калат экен. Апарып эмне сыйламак беле. Жеди да. Анан арадан бир өткөндөн курсак дагы ачат, анан келет да ак уйга айтат. Ак деген бул укмуш, ак жолдой деген сөз бар. Ак жол тилейин деген сөз бар. Ак ниет акпады деген сөз бар. Сен ушунчалык ак кардай болуп, өзүң дагы тазасың. Тиги сары сенин көркүңдү чындап бузуп атат. Мен кара менен бүтөт дедим эле, бул деле бузуп атат. Мунап кетпейди десе ойлонуп туруп, мейли дейт. Анан өзүнчө отто көрмөксөм болот, тигини дагы эки бирин алып кетишет. Анан арадан бир өткөндөн курсак арстатка дагы ачат. Булсам шеригин эриштип алып, сурамга отурбай эле ак уй кеттик дейт. Ошондо ушундай ыйлап туруп айткан экен, баягы кара уй кеткен күнү мен өлгөн экенмин депчи. Мунун түпкү маңызы ынтымакта.
Жаманды жашыралы, жакшыны ашыралы. Анча-мынча сөз өтсө, укмаксан болот. Кыргыздын бир сөзү бар. Жамандыкты уккан жерде унутуп кой, көргөн жерде көмүп кой деп. Ошол данышмандык дем көрсөтөлү. Анткени биздин дух күчтүү, бирок ошол духту бирибизге көтөрүп көрсөтүп атабыз. Колумду сындырам, тилиңди жулам деп. Ошол духту колдо эмесе башкага көрсөтөлү. Мен тилегим ушул, адептин өрнөгүн көрсөтөлү, илимдин, билимдин өрнөгүн көрсөтөлү. Кудай кааласа, эгерде бир жолго чыгып алсак, бирибизди бир колдоп койсок, коргоп койсок, жолдоп койсок, келечегибиз аябай экен. Ошону көрсөтө турган ким? Кудай буйрса силерсиңер. Кудай буйрса силерсиңер. Анан символиканы карап туруп, үйүз аягында келип төмөндө карап калыптыр. Ойлонуп көрбөйсүңөр, өйдөн каратып койду. Менин чоң атамдын тайдан бир сөзү бар эле, өйдөлөгөн өйдөлөйт деп. Карасаңыздар символиканы. Мүйүз төмөн карап калыптыр эң аягында келип. Айланып келипчи. Ошол жогору карап турса жакшы болот эле, анткени быйыл бул жерде болсок, эртең башка жерде болобу. iPhone деле жылдан жыл койсоңдар. Байкасаңыздар, биринчи 12 болчу, талашып алдык, 13, эми 14 Pro, андан ашык болду экен, а биз ордубузда турабыз дагы деле. Тил үйрөнсө үйрөнөлү. Мен деле 21 жашымда тил үйрөнө баштадым. Кудайга шүгүр бир нече тилдерди билип, айры алдын унута баштадым. Тил ушундай болот экен, ишенимсиз достой болот дейт. Тилди үйрөнгөндөн кийин дайыма практика кылып жүрүш керек экен. Эгер практика кылмасаң, бат эле сени таштап кетип калат экен. Ошон үчүн тартынбай сүйлөй бергиле. Бириң менен бириң англисче сүйлөшкүлө, бириң менен бириң японча, түркчө, канча тил билсең ошончо адамсың деген аябай туура сөз. Тилдин өзүнүн пластын сезин өзгөртө турган пласты бар. Дүйнөнү кенен карайлы. Менин Бакыт Бешимов деген ала букалга агайым бар болчу, өзү Алайда чоңойгон. Ошол кишинин бир сөзү бар. Чычкан дүйнөнү өзүнүн ийининен көрөт, тар эле көрөт деп. Андан жогорурагы дейт. Карышкыр кетип атып, башын бир көтөрөт, көз жеткен жерге чейин көрүп, анан кийин өзүнүн максаттарына кете берет дейт. Уйду көрсө уйга, койду көрсө койго дейт. Андан да алсыраак көргөн бул төө дейт. Төө аткен бийик болот дейт. Бирок булардын бардыгы жарабайт, сен дүйнөнү бүркүттүн көз карашы менен кара деген. Алайкынын чокуларында бүркүттөр учат. Мазар чокунун чокуларында бүркүттөр учат. Сурташ жакта бүркүттөр учат. Ошолор биздин символика болсун. Бүркүт алыста карайт экен, бийиктен да карайт экен, таза жерлерде болот экен. Биздин намыс, биздин күч, биздин аброй, биздин энергия ошол бүркүттөрдүкүндөй болсун. Баарыңарга бакыт тилейм, баарыңарга умат тилейм. Дүйнөдө бир эле Кароолчок бар. Дүйнөдө бир эле Сулайман тоо бар. Бир эле Айгүл тоо бар. Дүйнөдө бир эле Каракулжа бар. Дүйнөдө бир эле Кыргызстан бар. Ата бирөө, апа бирөө, мекен бирөө, тил бирөө, өмүр бирөө. Ошол мекенге биз менет кылбасак башка эч ким менет кылбайт. Кыргызстандын сиз менен бизден башка эч кимге кереги жок. Жолубузду Кытай куруп, медресебиз менен мечитибизди араб куруп, анан тоолорубузда алтындарыбызды Швейцария менен Канадага алып кете берсе, алып кете албайбыз. Ошон үчүн акылды өстүрөлү. Акыл аркылуу технологияны табалы. Технология аркылуу алдык өлкөлөргө жетели, алдык өлкөлөргө жетип озуп кетели. Анткени аларда деле биздикиндей эле бир башы бар, эки колу барлар жашаат. Мен Японияда окудум, Америкада окудум. Бирок аларда бизчелик сулуу, көркөм, келишимдүү инсандар аз эле. Азыр Кореян фильмдерин көрүп, Blackpink'ти көрүп, BTS'ти көрүп кызматып атасыздар, аябай татынак экен. Барып жашап көргүлөчү. Андайларды таппайсыңар. Ал жөн эле реклама. Биздин элдин нуру башкача, биздин элдин сыры башкача. Апаларды карагыла кандай нурда, анткени булар да кызмат кылган. Улууларга кызмат кылган. Кызмат менен жараткандын өзүн табасың дейт, ибадат менен болгондо бейиш табасың дейт. Ошон силерге тилегим ушул. Кудайым колдосун, коргосун, жолдосун. Бирибизди көтөрө берели, бирибизге кызмат кыла берели. Жаштарга кең келечек кала менен бир деген суранып коеюн. Ушунча иштерди кылып атсыңар. Өзүңөрдөн сунуш болсун үчүн Ыйман Нур фракциясынын ардак грамотасы менен ушуларды сыйлайлы. Анан аркадан жакшы кызмат кылып аткандар болсо айтыңыздар, жогорку кеңештин ардак грамотасы да көрсөтөлү. Бар болуңуздар, жаратканым жар болсун, келечегибиз кең болсун, ыкыбалыбыз Алла Таала тең болсун. Чоң рахмат. Салам алейкум. Болчалар болсун. Келесир алдыңыздарга дагы бир биздин агайыбызды чакырайын. Ош мамлекеттик университетинин бизнес паркынын директору, экономика илимдеринин кандидаты, доцент Эрлан Камалов.
Assalamu alaikum, урматтуу жердештер, урматтуу эжекелер, агалар, эжелер, урматтуу жаштар, студент достор, окуучулар отурат. Мен бүгүн аябай кубанып отурам, себеби биздин балдарыбыз келечеги ээси болгон жаштар атайын демилге көтөрүп, жолугушуунун аты дагы улуу менен жаштардын жолугушуусу деп айтыпсыңар. Ушундай бир жакшы демилге көтөрүп, өзүңөр айткандай көп агаларыбызды, эжелерибизди тааныбайт экенбиз, ошолор менен таанышалы деген нерсени айтып отурасыңар. Бул ошол тилегиңер ишке ашсын. Баарыңыздарды ушундай аманчылыкта, жакшылык күндө көрүп атканыма аябай кубанычтамын. Жана ошого чексиз шүгүрлөр болсун. Биз негизи көтөрүп аткан идеялар, жакшы ойлор, сунуштар качан баалуулукка ээ болот, качан ал сөз жүзүндө, кагазда, презентацияда калып кетпей, ишке ашканда ал бизге чыныгы пайдасын алып келет да. Ошондуктан мына жаштар азыр бул маселелерди көтөрүүдө, мына азыр мен өзүмдүн силердей кезимде студенттик учурумду эстеп атам. Азыр биз 94-жылы студент болдук эле, биринчи курстун студенти болуп. Ошондо мындай шарт, мындай улуу менен жолугушуу турмак, мындай заңгыраган ресторанда жолугушуу турмак, ресторандын өзү жок болсо да. Анан ушундай эл кыйналып аткан, эгемендүүлүктү алып алып, бирок ошол учурда өзүбүздүн жолубузду таппай аткан, кризистен чыга албай аткан учурда студент болгонбуз. Бирок ошол учурда дагы бир нерсе, силер бактылуусуңар, себеби ушундай Нуржигит агаңарга окшогон алдыңкы ийгиликтүү адамдар, бул жерде ага эжекелер бардыгы, эжелер, агалар бардыгы жакшы бир өздөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп, силерге бир жол көрсөтөлү деп отурушат. Бул чоң жетишкендик. Биз студент болгон учурда мындай мүмкүнчүлүк жок эле. Бардыгы өзүнүн оокаты менен болуп, жаштарга жол көрсөтүп, көп жаңылыштыктарды кетирбегиле, катачылыктарды кетирбегиле деген жакшы ой тилек, сунуштар, кеңештер азыраак айтылат эле да. Ошондуктан бул жагынан дагы силер аябай жакшы ишти кылып атасыңар деп ойлойм. Анан мен эми өзүм бизнес парктын жетекчиси болгондугуна байланыштуу, мен мына жаштар отурасыңар, көбүрөөк ошол силердин жашооңордо бизнестин ролу жөнүндө эмне үчүн адамдар ушул кичине болсо дагы чарба түзүп, ошонун негизинде өзүнүн жашоосун алып кеткенге умтулат экен, ошол жөнүндө кичине айтып берейин. Эмгек рыногунда атаандаштык аябай чоң. Жаштардын көбү өзүнүн алган дипломун алып, окуган дипломду алып, анан кийин ордун таппай, көпчүлүгү ошол жана мигрант болуп, башка мамлекеттерге кетип, ошондой учурга кабылып калып атат да. Ошондуктан мен айтат элем, рыноктун шартында кичинекей бизнес баштоо бул эмнеге алып келет, кандай жакшы нерселерге алып келет, ошол жөнүндө бир жакшы жактарын айтып берейин. Биринчиси, силер турмушта өз ордуңарды табасыңар. Жалданма жумушчу болуп иштебей, башка бирөөлөрдү жалдап иштеп, лидерлик сапаттарга, менеджерлик сапаттарга ээ болгон, ошол жанагы айылда сизге жумуш бербей аткан адамдарды кайра өзүңөрдүн ишканага тартып иштеткенге мүмкүнчүлүк болот. Бул биринчи жакшы нерсеси. Экинчиси, көп адамдар пенсияга чыккандан кийин тез эле ооруп калып атат. Эмне үчүн? Себеби адамдар өзүн өзү керексиз сезе баштайт. Мурда бардыгы аны менен учурашып, ага кандайдыр иши түшүп жүргөн болсо, азыр адамдар
эч кабар албай калгандай болуп, ошол адамдар тез эле депрессияга түшүп, ооруп калып атат. Ошол учурда дагы бизнес көп жардам берет экен. Себеби ал силердин алаксый турган ишиңер болот. Үчүнчү жакшы жагы, кичинекей бизнес мүмкүн чоң бизнеске айланат. Силердин адал эмгек кылып, чыныгы мээнетиңер менен таза жашоого үйрөтөт. Бардык бизнести элдер жасап атыптыр, мен алардан эч өзгөчөлүгүм жок экен деп. Мен силерге, урматтуу жаштар, айтат элем, бардык идея өзүңөрдүн проблемаңардан башталат. Проблема жок жерде идея жаралбайт. Мына айылда кандай проблема бар? Мектепте кандай проблема бар? Жашап аткан көчөңөрдө кандай көйгөйлөр болсо, ошол көйгөйлөрдү акча таап аркылуу жөн эле чечпей, бизнес кылып чечем деген максат коюш керек. Ошондо чоң ийгиликтер өзүнөн өзү жарала берет. Кече эле биз бардыгыбыз мына жерде отурган агалар, эжелер отурасыздар. Бардыгыбыз эле ушундай жаш балдар болчубуз. Мына бүгүн биз бардыгына ушу инилерибиз, балдарыбыз, кыздарыбыз деп кайрылып калдык. Убакыт аябай тез өтөт экен. Ошондуктан көп нерсеге үлгүргөнгө аракет кылыш керек. Мына бул телефон пайда болгонго чейин адамдын убактысын 17 нерсе уурдайт экен. Убакытты уурдай турган нерселер 17 экен. 18-чи болуп мына соткага кирди. Убактыбызды уурдап атат. Бирок ошол наркы 17-ге караганда 18-чи болгон сотка эң көп уурдайт экен. Уюлдук телефон, башка телевизор, компьютер, башка нерселерге караганда эң көп уурдаган, убактыбызды уурдап аткан бул мына бул телефон экен. Ушудан этият болгула. Себеби бир күн бою телефонду карап отургандар аябай көп болуп атат. Ошондуктан жаштар бул нерсеге көп мындай бир жакшы бир көңүл бурушуңарды суранам. Өзү жалпы эле кыргызстандыктарды, анын ичинен жаштарды артка тартып аткан, өзүңөрдү өнүктүрүүгө тоскоол болуп аткан бир канча синдромдор жөнүндө айтып берейин. Биринчи синдром, бизге тоскоол болуп аткан синдром бул эптеп-септеп синдром экен. Биз жашообузда көп колдонгон сөздөрдүн бири ушул экен. Мен декан болуп иштеп жүргөндө көп жаш силердей жаш студенттердин ата-энелери келип айтат эле. Агай, жардам берип коюңузчу. Эптеп-септеп менин балам бүтүп алсынчы дейт. Эмне үчүн мен урушат элем да? Эмне үчүн? Жакшы бүтсүн менин балам. Менин кызым жакшы окусун деп эмне үчүн айтпайсыз? Эмне үчүн эптеп-септеп деген сөздү колдоносуз? Мына бардыгыбыз азыр өзүңөр деле мындай анализ кылып көрсөңүздөр, көп колдонот экенбиз да ушул сөздү. Эптеп-септеп мектепти бүтөйүн, эптеп-септеп ОРТны тапшырып, эптеп-септеп окууну бүтүп, эптеп-септеп күйөөгө тийип, же аял алып алайын, ишке кирип алайын деген нерсе аябай көп колдонулат. Ошондуктан балдарга биз мына урматтуу ата-энелерге дагы негизи эле жашынан эле ошондой эптеп-септеп деген нерсени программировать этип киргизип коет экенбиз. Анан бардыгыбыз эптеп-септеп, жашообуздагы эптеп-септеп өтө берет экен. Экинчи синдром узун жоогазындар синдрому. Жоогазынды бардыгыбыз билебиз. Тюльпан аябай кооз гүл, жакшы гүл, кыздар. Жагабыз силерге? Ошол тюльпан кандай өсөт? Тюльпан кооз, анан тегиз өсөт. Тегиз өскөн үчүн аябай биздин көзүбүзгө жакшынакай көрүнөт. Ошол тюльпандардын жанына барып сүрөткө түшөйүн деп барсаңар, тегиз өскөн тюльпандардын арасында бир экөөсү сороюп, башкалардан узун болуп өсүп кеткенин көрөсүңөр. Жашоодо дагы ошондой. Элден бөлүнүп алдыга кеткен,
ийгиликке жетип кеткен адамдардын көпчүлүгү ошондой тюльпандай болуп элден бөлүнүп өсө баштайт, узарып. Анан силер эмне дейсиңер? Жаныңарда досторуңар алдыга кетсе, айтабыз да, ай Азамат, сени менен дос болуп калганыма кубанычтамын деп, күндө батаңарды берип турасыңар да. Ошондойбу? Жок, көпчүлүк убакта андай болбойт экен. Көпчүлүгүбүз көрө албайт экенбиз ошону. Алдыга кетип атса, экөөбүз Советте чоң эле чоңойдук эле, эмне эле кыйын болуп атасың? Кыргызстанды эмне, сени эмне гүлдөтүп жүрмек белең деген сөздөрдү айткандарды угуп жүрөбүз. Туурабы? Ошол нерседен алыс болушубуз керек. Тюльпандар дагы ошондой узун кеткен тюльпан көлөккө түшүрө баштаса, акырын багбанды чакырып коет экен. Мынау чөтө өтө алдыга кетип калды дейт дагы, багбан келип баардыгыбызга тең кылып тегиздеп кетип калат экен, кайчысы менен кыркып. Ошон үчүн урматтуу жаштар, эгерде досторуңуздар, жакын адамдар, жаныңызда жүргөн адам алдын көздөй өссө, кошо өскүлө. Ошо менен кошо көбүрөөк узун тюльпандар көбүрөөк болсун деп айтат элем. Негизинен биз баягы башка мамлекеттерге көп суктана бербей, өзүбүз дагы суктандыра турган мамлекетти курууга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Каракулжа районундагы жаштардын кандай бизнес идеялары болсо, кандай жакшы бир сунуштары болсо, мен дайыма ачыкмын. Биз келип ошонун баардыгын болушунча аны даяр бизнес долбоордун деңгээлине чейин өстүргөнгө, инвестор таап бергенге, грант издеп бергенге толугу менен даярбыз. Ошон үчүн келип кызматташууга чакырам. Акырында бир окуя менен бүтүрөйүн. Кече биз 40 балага окутуп, анын ичинен 5 балага сертификат бердик. Алар $2000 грант алып бизнесин баштады. Бир кыз жетпей калды грантка. Идеясы жакшы, бирок инвесторлор 5 эле кишиге берип, ал кызга жетпей калды да грант. Анан мен ал кызды сооротуп айттым да, кийинкиде сөзсүз аласың, башка жерден инвестор таап беребиз деп айтсам, ал кыз айтат, агай, мага $2000 кереги жок дейт. Эмнеге десем, мен дейт, бир жумада аябай жакшы билим алдым. Эгерде ушу силердин алдыңарга келгендей кылып, үйгө барып алып, атам менен апамды отургузуп алып, презентация кылсам, ошолор эле берет акчаны дейт. Сиз мага атам менен апамдан бизнес план менен акча сураганды үйрөттүңүз. Мурда жөн эле акча сурачу болчумун. Азыр болсо бизнес кылам деп акча сурай баштадым дейт. Ошондуктан урматтуу жаштар, ата-энеге барып жөн эле акча сурабагыла. Бизнес кылам, акчаны көбөйтөм, өзүмдүн бизнесимди баштайм деп сураганды үйрөнгүлө. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун, баардыгыңыздарга чоң рахмат, ыраазычылык. Анан Каракулжа жаштарынын ишине ийгиликтерди каалайбыз. Дайыма келип, биздин аянтчаларды колдонуп, өзүңөрдүн идеяңарды алдыга жылдырууга болгон шарттарды түзүп бергенге даярбыз. Чоң рахмат. Агайыңызга билеңиздер, шаңды болжамаңыздар. Эрлан Камал. Аны эмес урматтуу туугандар, алдыга дагы бир инсанды чакырайын. Өзгөчө өзү жаш болсо дагы көптөгөн өлкөлөрдө кытырып, 10дон ашык өлкөнү кытырып, көптөгөн өлкөлөрдө бир жакшы нерселерди катышып, ошону менен бирге жакын эле Кореядагы дагы бир конкурска катышып келди. Алдыңызга чакырайын. Каракулжа жаштар коомдук бирикмесинин экс төрагасын чакырайын. Төлөнбай Талабеков, келиңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу каракулжалык жердештер, агай эжекелер, жана студент достор, анан окуучулар да келди. Баарыңыздарга терең ийилип, кош келиңиздер демекчимин. Ассаламу алейкум.
Достор, мен бир-эки нерсеге токтолуп кетким келди. Каракулча жаштар коомдук бирикмеси мындан 1 жыл мурун, 1,5 жыл мурун түзүлгөн. Ошондон бери аз да болсо бир аз иштерди аткарды да. Анан бир окуя менен баштайын. Бир күнү бир чал айылдын ортосунда бир базар бар эле дейт. Ошонун базардын ортосунда бир чоң дөбө бар эле дейт. Дөң деп коет го биз жактан. Ошого чыгып алып эле, жаштар келгиле. Айылыбызды өнүктүрөлү, антты өнүктүрөлү, мынтты өнүктүрөлү десе, бул чал алжып калган, буну укпай эле коюш керек деп баары кете беришет экен. Анан бир күн ошол чал чыгып алып туруп, келгиле, мен силерге бир жакшы нерсе окуя айтып берейин деп анан келсе, ал айтат экен. Күндөрдүн бир күнүндө, жайдын ушундай аптап ысыгында бир адам экинчи адамга эшегин арендага бериптир дейт, ижарага. Анан арендага берген адам дагы, эшекти арендага алган адам дагы ушундай ысыкта, аптапта эриме чөлдү аралап сапарга чыгыптыр. Анан же суу жок дейт, же бир көлөкө жок дейт эс алып алганы. Анан жана эшекти арендага алган киши эшегинен түшө калып туруп, эшектин көлөкөсүнө отуруптур. Отурган экен, берки эшектин ээси келип туруп, тур, бул менин эшегимдин көлөкөсү дептир. Десе, кандай сенин эшегиңдин көлөкөсү? Буну мен арендага алганмын, демек көлөкөсү да меники дептир. Анда мен арендага мен сага эшекти берген, бирок көлөкөсүн берген эмесмин дептир. Ошентип мен алам, сен алам болуп атып, көлөкөнү аябай талашып кетип, анан казыга барат экен. Ал кезде баа соттун ролун казылар аткарыш экен. Анан казыга барса, кимиси болот экен деп аткан жерден чал жанагы дөңдөн түшүп туруп кетип калыптыр. Анан аксакал не болду айтпайсызбы, кимде калыптыр эшектин көлөкөсү десе, мен дайым ушул дөбөгө чыгып алып туруп, мамлекетибизди, айылыбызды ушинтип өнүктүрөлү, антели мынтели десем, эч кимиңер укпадыңар эле. Каяктагы бир эшекти айтсам, ошого аябай кызыгып уктуңар го дептир да. Айтайын дегеним, бул жерде чогулуш максат ошол. Нуржигит агай да айтып кетти го, дасторкон четинде ошо кыргыздар биз мындай тамактын үстүндө көп проблемаларды, көйгөйлөрдү чечип алат экенбиз. Ошого дасторкон жайып, бардыгы улуу муун менен жаш муундун ортосунда көпүрө бололу деп ушул иш-чара уюштурулуп отурат. Анан өткөн жылы март айында стимул деген долбоор менен Каракулчанын 54 мектебин кыдырганбыз. Ошол кезде окуучулар бар беле? Бар экен. Каракулчадан Алайкуга чейин барганбыз. Ал жерде чет өлкөдөгү гранттар, анан жалпы республикалык тестирлөө боюнча кеңири маалымат берилген. Балким Нуржигит агай айткандай, чындап эле Каракулча ОРТдан, ЖРТдан биринчи орунга чыкканына ошол долбоор себептир, кандайдыр бир деңгээлде. Анан дайым биздин иш-чараларды колдоп келген Нуржигит агайга терең ыраазычылык билдирем. Ошондой эле Эрлан Токтоназарович Камалов агайга, себеби Эрлан агай дагы Каракулчадан чыккан деги эле бардык эле жаштарды колдоп чет өлкөгө чыгышына, ал жакта окуп келишине себеп болгон. Мага дагы Чехияга барып окуп келгенге Эрлан агай себеп болгон. Рахмат агай, учурдан пайдаланып айтып кетейин. Анан өткөн жылы майда китеп той деген иш-чара өткөн Каракулчада. Анан Нуржигит агай демилгелеп китеп конкурсу өткөргөнбүз. Биринчи орунга Дубайга, анан Туркияга жолдомо кылып китеп конкурсу өткөн. Аны бардыгы менимче акыйкат өткөн. Ошондо дагы сөздөр айтылган. Буюрса сиздер дагы эле китеп окуп берсеңиздер, биз Каракулча жаштар коомдук бирикмеси ага өткөрүп бергенге даярбыз. Анан Нуржигит агайлар, Эрлан агайлар буюрса дагы да колдоп берет деп ишенем. Себеби жыл сайын ушуну эстафета кылып өткөрүп туралы дегенбиз. Жаштардын деги эле Каракулчанын китеп маданиятын көтөрүү максатында, интеллектуалдык деңгээлин көтөрүү максатында ушундай иш-чаралар өтүп аткан. Анан бир аз тынып алып калдык окшойт. Буюрса жаңы дем менен, жаңы күч менен дагы баштап атабыз. Бирок бир суранычым бар эле ушул жерде. Өткөндө ошол бир жыл мурун китеп тойдо ушул нерсени айткан элек. Каракулчанын бир айылында ушундай окуя болгон. Бир кичинекей бала келип туруп 200 сомго китеп сатып алып атат. Анан кийин сен каяктан алдың десе, ал айтып атат, мага үйдөгүлөр акча бербейт дейт да, мага бербейт. Анда акчаны каяктан алдың десе, үйдө кичинекей небере бар. Неберени аябай жакшы көрүшөт экен. Күндө ага йогурт алып келип бер деп 25 сомдон күндө берет дейт. А мен йогуртту эмне кылам дейт. Үйдө уй бар, айран бар, варенье, шекер бар. Айранга варенье салып, шекерден салып, аралаштырып, йогурттун мурунку идиши бар, ошого куям дагы йогурт деп берем. 25 сом чөнтөгүмдө калат экен.
ошентип 10 күн чыдасам 250 сом болот да ошол акчага алып атам деп айтканда аябай таасирленгенбиз чындапчы. Каракылжада ушундай окуучулар бар экен деп. Болгону ошо 7 класс болчу. Азыр 10 класс болуп калды окшойт. Бир 2 же 3 жыл болуп калды ушул окуягачы. Анан ата-энелерге дагы жалпы эле мына жерде мугалимдер, директорлор келген. Директорлорго да айтат элем, Нокатта жалпы директорлорге билим берүү башкармалыгы приказ чыгарды, ар бириңер мектебиңерге конкурс уюштурасыңар деп. Буюрса, бизде азыр Оштон негизги атаандашыбыз Нокат району болуп атат. Нокат районунда биринчи китеп конкурс болгон, Дубайга жолдомо болуп. Анда 800 адам катышкан, биз өткөргөндө 1000 адам катышкан. Нокат району экинчи жолу өткөргөндө 8000 адам катышкан. Буюрса биз ошол нерсени эми уюштурсак, сиздер ошону катышып бериңиздер. Ар ким өзүнүн оңдосо, айылын оңдосо, анан районун оңдосо, шаар оңолот, область оңолот, анан кийин Кыргызстан оңолот. Биз бир конкурсту баштасак же бир иш-чараны уюштурсак, биз колбуз, мурунбуз, көзбүз, кулакбыз, бирок Каракылжанын тургундары, мугалимдери сиздер бутсуздар. Биз бул жактан кыймылдаган менен, эгер сиздер да жардам берип кыймылдасаңыздар, биз ордубузда тура берет экенбиз, алдыга жылалы. Сиздер ушул нерсени колго алып бересиздер деп терең ишенем. Ушундай боласызбы? Сиз иштешип бериңиздер. Бул жерде Каракылжадан чыккан эр азаматтардын баардыгы ушул жерде отурат, көпчүлүк бөлүгү. Бизде маданият тармагынан дагы баардык жагынан адамдар көп чыккан. Ушул жерде отурган агаларыбыз себеп. Бизде ошондой болубуз келет. Акырында айтарым, Каракылжанын Буйга деген айылынан чыккан Тургунбай Эргешев деген акын атабыз бар эле. Ошонун бир ыры бар экен. Өзү менен өзгөртүшүп картаны өсө берер жаңы жердин катары, эң кичине жер басылган энчине Буйга менен бүтүн турат жер шары, Каракылжа менен бүтүн турат жер шары. Чоң рахмат барыңыздарга, куш келипсиздер. Келесі ранда біз бір қатар сөзіңізге де біздің бір ағаларымызды шақыралы. Бизнесмен, жеке ішкер ағаларымыз бар бұл жақта. Сатыбаев, Нұрланбек, жана ошондой Майрамбек, Тентимешев ағаларымыз баштаган топ бұл жаққа келіңіздер. Саламатсыздарбы? Урматтуу менин Каракылжа туугандарым. Биз эмне дейбиз эми? Ушунча элдин башын бириктирип, жакшы идеяны көтөрүп, жаштар чыкты. Жаштарга чоң ийгиликтер болсун. Биздин коомду жаштар гана өзгөртө алат. Мурунку коом эч качан өзгөртпөйт. Мен мурунку коом менен иштешип жүрдүм. Алар менен сүйлөшүп отурсак, Советтер Союзун кантип жок кылганын көп айтышат эле да. Биздин азыркы жаштар сүйлөшүп келсе, эң биринчи ыйманы күчтүү жана аракетчи. Биз силерде жаш мезгилде жалаң гана жиндилердин, мушташтардын арасында чоңойгонбуз. Калктардын арасында чоңойгонбуз. Кимди ким алдап кетет, кимди ким уруп кетет. Ошондой заманда чоңойгонбуз. Азыркы жаштар жакшы, Кудайга шүгүр. Идея менен, чоң муун менен азыркы муундун экөөнүн ортосундагы байланышты түзөбүз деп ушул иним Насипбек иним айтканда мен аябай ыраазы болдум. Не дегенде чындыгына келгенде менин оюм, башта бир оюм бар эле, ушу Каракылжа районуна курултай өткөзөлү дегенчи. Ар бир айылга, мына жерде азыр Камалов деген сүйлөп кетти. Ар бир айылга бизнес бир жаштуу проектилерди түзүп берсе, Каракылжанын өзүнүн эли ошол айылды көтөрүп коет. Не дегенде акчалуу адамдар аябай туган. Мына иним менен кошо иштешип, алайкудан бери кыдырып келдик, иним. Мына Майрамбекке чоң рахмат. Алайкудан бери кыдырып, канча болсо дагы ошол Каракылжа районуна көчөт. 20 миңден ашып көчөт саттым менчи. Бул болсо дагы Каракылжа элинин эмесине кичине болсо да салдым. Анан биогумузду ушул жерге полный жайылтып келдим, Каракылжа районуна.
Жоқ дегенде bir 200-300 адамға биогумуз өндүрүү боюнча ошо семинарларды уюштурдук. Ошентип элдерге сатып, баягы элдин турмушун оңойло деген гана ниет да. Ошон үчүн ушул инилериме чоң рахмат. Биз ар дайым силер менен байланыштабыз. Ошо Карагулжанын элинин башын бириктирип, ушунчалык аракет кылып атасыңар. Будан дагы жакшы чоң ийгиликтерди жарата бергиле. Биз силер менен силерди колдойбуз, жана силер менен биргебиз ар дайым. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Карагулжалык жаштар менен улуумундун жолугушуусунда турабыз. Албетте бул жакшы иш-чара, бирок агаларыбыз жакшы сөз айтып кетти. Өкүнүчтүүсү, мына жерде дагы агаларыбыз, ишкерлер, билимдүү, эл башкарган адамдар да келиш керек эле. Ачуучундук, айрым бир азыр бийликте жакын адамдар болобу, бийлик менен мындай жакындашкан адамдардын жакшылыктары болгондо бүгүнкү иш-чара башкача өтпөй эле. Бирок ушундай жаштардын идеясын колдоп, ушундай жаштар ушу келечекке, билимге, мамлекеттин, райондун өнүгүшүнө салым кошолу деген иш-чарада мындай баягы эле Карагулжага күйгөн деп айтпайбыз, бирок ошол иш агаларыбыз келип отурат да. Жогоруда жакшы сөз айтып кетти. Бирок билим, бул билим алуу ийни менен будук касгандай дейт. Бул жерде бир гана жаштар, анан агаларыбыздын милдети эмес. Бул албетте жергиликтүү бийликтин да милдети. Карагулжада 100 миңден ашык калп бар. 12 айлык өкмөт бар. 54 билим берүү орто мектеп бар. Бир дагы айлык өкмөт жок. Жергиликтүү бийликтен райондон келиш керек эле. Мисалы ушундай иш-чара болуп атса, соцблокту тейлеген адамдар келсе болот. Айрым ошол жерде айлык өкмөттөрдөн келсе болот. Жергиликтүү кеңештин төрагаларынан келсе болот. Жаштарды колдоп, ошондо бир муштум болот эле. Жаштар колдоого муктаж бийликтен. Кудайга шүгүр, районубузда, мамлекетибизде туура саясат кетип атат. Айрым Карагулжада, ошол Кыргызстанда 7 область, 2 шаар, 9 региондо ошол обласы билим берүүдө эң аркаңкы орунда экен. Областтын ыйгарымдуу өкүлү Зият Исламович былтыр тапшырма берип, билим берүү мекемелеринде. Эгерде кайсы район аркада калса, ошол жетекчинин билим берүү кызмат ордун караганга чейин талапты күчтүү койду эле. Область быйыл жылыш 9 аймактан жылыш болду. Ошондой эле биздин райондо билим берүү башкармалыгына быйылына жаңы жетекчи дайындалыптыр. Алмагүл Мусаева деп бул карындашыбызды жакшы тааныйбыз. Бунун агасы Камболот Мусаевич да азыр Нарын шаарынан бери район талапты коюш керек. Мен Карагулжада акимдин биринчи орун басары болуп иштеп калдым. Айрым жерде мектептин директорлорун тааныйм, агайлар отурат. Райондагы билим берүүдө талапты күчтүү коюш керек. Азыр мына бир инибиз айтып кетти ноокат боюнча. Мен учурда Ноокат районунда Бел айыл өкмөтүнүн башчысы болуп эмгектенем. Ал жакта айыл өкмөт башчылары дагы мектептин директорлоруна, мектеп окуучуларынын иш-чараларына катышып, аларга кызыктырып, областтык олимпиадага барабы, райондук, республикалыкка барса дагы айыл өкмөт катары ошол жерден жергиликтүү бюджеттен каражаттарды бөлүп, ошолорго кичине мотивация болсун деп кызыктыруу олимпиадага даярдаган предметтик мугалимин ошол барган окуучуга жакшы дем күчтөрдү берет. Ошон үчүн алар алдыда. Ошондуктан бул бир гана мына жерде 5-6 жаштын анан билим берип келиптир, алардын эмес. Жалпы жергиликтүү бийлик, ата-эне, жаштар, жергиликтүү кеңештин депутаттары биргеликте чогуу кызмат кылса, ошондо албетте биздин Карагулжада билим өнүгөт. Жаштардын идеясы жакшы. Туризмди өнүктүрүш керек. Олимпиадаларга мисалы ОРТ бардык жактарынан жакшы, бирок колдоону көрсөк азыр мисалы эч кандай бизде чындыгында чоң ишкер агаларыбызды чакырганбыз кечээ уюштуруу балдар менен
бизнесмендердин тизмесин бергенбиз, келсин катыш берсиңер. Тилекке каршы айрымдарынын жумуштары чыгып калыптыр, айрымдар жерге кайдыгер карап коюшу мүмкүн. Ошон үчүн ишенебиз, мындан кийин ушундай иш-чара болгондо бардыгы жакшы активдүү катышып берет деп, жаштардын иштерине ийгилик, окууларыңарга ийгилик. Албетте силердин араңардан билимдүү, район башкарган, область, эл башкарган инсандар чыгат. Ийгилик каалайм жаштарга. Каралжа өнү өссүн. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Кол жабар болсун. Агалары сүйлөгөндөн кийин бул жерде Караколжо жаштар коомдук бирикмесин колдоо керек экен. Ошолорго бир дем күч болуш керек экенин өзүңүздөр көрүп отурасыздар. Аны эмесе бул жерде эки тараптан урунаны жалпы агаларыбызды, эжелерибизге жөнөтөлү. Эгерде ушул Караколжо жаштар коомдук бирикмесинин иштерине өзүңүздөрдүн бир финансылык жактан болобу салымыңыздарды кошо десеңиздер, ошол сиздерге барган уруналарга өзүңүздөрдүн салымыңыздарды кошсоңуздар болот. Аны эмесе мен сиздердин алдыңыздарга бир таланттуу карындашыбызды чакырайын. Колуңузда өзүнүн бир жагымдуу ырын тартуулап берем деп сиздерге турат. Тосолуңуздар, алдыңыздарда Эркинбек кызы Курманжан. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Анда эмесе мен сиздерге ошо өзүбүздүн Кырсыпай атабыздын кымбатын деген чыгармасын аткарып берейин.
Kolçalar basın erkemler kızı Kurmancan. Onda men bir qadarдағы Олжаға сөз кезегіне ағаларды шақырайын. Спорт тармағындағы алдыға тартып келе жатқан ағаларымыз Ұлықбек Өмірзақов ағамыз баштаған топ келіңіздер. Geçenin konukları, bu жерде ағаларыңыз отырады, апаларыңыз отырады, достарыңыз отырады, инелеріңіз отырады. Бұлар маған Қытай спорт бойынша сөз берді. Мен азыр ешікте бір енеме сөз айттым да, мен şu шарға келіп, қай жерденсің, сен Қарақұлжаданмын десем, жаман қиын екенсің, қиынсың дей береді да. Мен айттым, неге Қарақұлжа қиын десе, біздің ұлымың Қарақұлжадан атын шығарып кеткен екен да. Ошон үчүн бизде Каракулжа десе башкача көзкарашмен карап чыккан. Бизде ушу улуунун Каракулжанын кандай атын чыгарган болсо, ар бир каракулжалык ушу аталарыбыз таштап кеткен мурасты өчүрбөй ошондой атын чыгарышка аракет кылышы керек. Мен спорт боюнча айтсам, мен азыр звонок кылдым, бир каракулжалык Капчыгайдык бир окуучубуз бар эле, билесиздер, Райымкулов Бекназар деген. Райымқұлы Бекназар 2017 жылы Қырғыз Республикасының күдүлдүү самбо боюнча чемпион болду. Ошол эле жылы Азия чемпиону болду. Ошол эле жылы Азия оюндарынын чемпиону болду. Ошол эле жылы дүйнөнүн чемпиону болду. Ошондой эле Орозбек уулу Автандил деген да бир инебиз бар, ал Калелинден болот. Ал ошол жылы дүйнөдө финалист болду. 2017 жылы. Ушул эки баланын ийгилиги менен быйыл 2022 жылы дүйнөлүк чемпионатты Кыргызстанга берди. ФИАС. Быйыл да Каракулжанын алайкусунан Дайыр деген бала дүйнөнүн чемпиону болду. Бул каракулжалыктардын өтө чоң ийгилиги болот. Самбода жалпысынан командалык эсептен Кыргызстан 56 мамлекетте 2-чи орунду алды. Бул эмне деген мамлекеттин арасынан экономика жагын карайсыңарбы, кайсы жагын караганда дагы Кыргызстан өзүнүн жакшы көрсөткүчүн көрсөттү. Дүйнөнүн чемпионатын бизге бергенге себепкер ошол биздин Каракулжалык 2 бала болду. Ушул чемпионатта дагы Каракулжалык 1 бала дүйнөнүн чемпиону, бирөөсү коло медаль болду, ушул эсимден албай калыптыр. Эмне дейм? Бұл спорт, бұл денсаулықтың бұлағы дейт. Спорт бұл өте бір ийгиликти тез жаратуучу бір жакшы бір эме. Себеби дегенде спортсмендердин бардыгы алдыга умтулат. Эч качан спортсмендер аркага карабайт, алдыга карайт. Бардыгы чемпион болгусу келет, бардыгы спорттун чебери болгусу келет. Ошондой мен ушу Каракулжалык балдарды, мен ушу өзүмдүн спорт клубунда жүргөн балдарды, ушу өзүм билген балдардан Қалыс деген инебиз бар, Ульяновскан, ал Азияның чемпиону. Салмор деген инебиз бар, ал 1-чи майдан. Ал дагы Харлампиевде чемпион болгон, дүйнөдө 3-тө алган, Азияда 2-чи орун, 3-чү орун алган. Ушундай жакшы каракулжалык балдар бар. Эмне демекмин? Бул жерде баардыгы биз достор отурат, агайлар отурат. Мына өсүп кеткен муунга мен ушул кечен уюштурган балдарга мен аябай ыраазы болдум. Мен кайсы бир учурда кыялдарым болчу. Каракулжалыктар ушундай бир ортомун, улуумун, кичүүмүн бир көпүрө болуп, ушундай бир чоңулсак дедик эле. Мен ойлойм, бул башаты өтө аз топтолуштур. Кудай буйрса кийинки жылдарда будан көп топтолот. Ушул уюштурушкан балдарга баардыгына ийгилик, эч качан токтобогула. Кудай буйрса бул өтө жакшы жөнөлгөн. Кудай насип кылса силер бул менен Каракулжага бир жакшы бир биз мен мурда айткандай Каракулжалыксыңарбы дегенде, жаман кыйынсыңар дегенде бир жакшы бир жихан таштайсыңар иншалла. Алла силерге жардамчы болсун иншалла. Ар бир адам ушул жерде өзүнүн элине, өзүнүн журтуна, өзүнүн айылына албетте кызмат кылыш керек. Кудай насип кылса, ойлойм ушул жерге келген баардыгынын жүрөгүндө ошол эле каалоо тилек бар. Аллах Таала баардыгына ушул каалооңузду жеткизген болсун. Заманыбыз тынч болсун, мамлекетибиз бүтүн болсун. Кыргызстандын туусу
эч качан кулабасын, жыгылбасын, дайыма ушинтип бийиктикте болсун. Кыргызстандын гимни дайыма ойноп турсун. Кыргыздын чыган жигиттери, анын ичинде карабужалык балдар дайыма ушу Кыргызстандын атын чыгарып жүрө берсин. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Чоң рахмат сизге дагы. Колчоңдор болсун, алыңыздарда Улукбек Өмүрзаков агабыз болду. Аны менен кийинки сөзгө чакырайын. Сооронбаева Майрам Калыковна эжебиз. Келиңиз. Абаңыздар, касиеттүү Кыргызымдын урпактары, бүгүнкү Каракулчалык туугандарым, сиздер менен көрүшүп турганыма аябай кубанычтамын. Мындан 2-3 күн мурда мен Фейсбукта ача калсам ушу улуу буундар менен жаштардын ортосундагы ушул темадагы эмени көрүп калдым. Аябай кубандым, себеби менин кубанычымда чек жок. Анткени ушул улууңдар менен жаштардын ортосундагы байланыш чындыгында эле бир убактарда ажырап кеткен, алыстап кеткен да. Ошол себептүү азыркы ушул байланышты уюштуруп турган ушундай биздин эмеге көпүрө болуп турган уюштуруучу топко аябай ыраазычылыгымды билдиремин. Себеби бир убактарда мындай күндөр болгондо, бул көбүңөрдүн деле эсиңерде болсо керек, Кыргызстан эгемендүүлүк алган жылдары аябай мындай талкаланып, улуу буундар менен жаштардын ортосундагы, ата менен баланын ортосундагы, эне менен кыздын ортосундагы байланыш аябай ажырап, биринин сөзүн бири укпаган мамилеге келгенбиз да. Ошол убакта Кыргызстан мамлекетибиздин жашап кетиши дагы күмөн туудурган убак болуп, биз ушундай кыжалачылыкка баалуу болгонбуз. Кудайдын кулагы сүгүнсүн, мына Кыргыз деген улуу касиеттүү эл экен, тумаган сайын түтөгөн, кырылган сайын көбөйгөн деген лакаптардагы эле ошо Кыргызга бул касиеттүү эл болгон үчүн Кыргыздын Кудайын дагы бизге мына ошол жоголуп турган учурда бизге өзүнүн мындай жакшы таанышмактардарын жиберип бизди сактап калды десем болот. Ошолордун бири мына ушул азыркы ушул мына мероприятияга демилгечи болуп жол түзүп берип отурган биздин депутатыбыз Каракулчанын сүйүктүү уулу, патриот уулу десек болот, Нуржигит Кадырбеков деп айтсак болот. Бунун эмгеги ушул жаштарды, силерди бүгүнкү күндө ушул жоголгон абалдан сууруп чыгууга аябай бирге Нуржигит Кадырбеков эмес, ошол учурдагы Чубак ажынын дагы демилгеси, ошонун ушул дүйнөгө кайтып келгени, бизге бергени, бул Алланын чоң бизге берген белеги болуп эсептелет. Майрам эжебиз Каракулча жаштар коомдук бирикмесинин кылган иштерине аябай жогорку деңгээлде кызыктар экен. Атайын Каракулчадан 3 билет сатып алып келиптир. Майрам эже сизге атайын Каракулча жаштар коомдук бирикмесинин тарабынан сыйлык берип коелу. Бул китебиз сизге. Кол чапкызы Майрам эжебизге. Урматтуу туугандар, сөз кезеги, кеп кезеги аягына чыгып калды. Акыркы топту мен алдыңыздарга чакырайын. Досторыңыздар, колчалар менен Каракулча жаштар коомдук бирикмесинин Бишкектен келген жаштар чакырып алайын. Келиңиздер. Каракулча жаштар коомдук бирикмесинин Бишкектен келген жаштар. Өмүрбек баштаган топ. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор. Биз Каракулча жаштар коомдук бирикмесинин Бишкектеги филиалынын мүчөлөрү болобуз. Бул бирикме 2021 жылы 3 мартта ошо идеяларды алып келип, ошо Каракулча жаштар коомдук бирикмесин түзөбүз деген идеяны алып келип, Бишкекте түзгөнбүз. Кудайга шүгүр, азыркы учурда көптөгөн өзүнүн алдыга аракеттерин жасап жатат, алдыга кадамдарын таштап жатат. Бул бирикме күндөн күнгө, жылдан жылга Кудай кааласа бышыкталып, өзүнүн жемиштерин, өзүнүн үзүрлөрүн, өзүнөн келаткан муундарга берип жатат деп мен тирелишинизде айта алам.
Саламатсыздарбы, урматтуу Каракулжа эли, Каракулжа журтум. Армаңыздар. Бүгүн биз Бишкекте Каракулжа жаштары коомдук бирикмесинин Бишкектеги финалына келип отурабыз. Биз дагы ушундай элди көрүп, аябай сыйынып отурган учурубуз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Биз дагы ушу Бишкекте көптөгөн ийгиликтер жаратканга аракет кылабыз. Сиздерди көрүп, дагы да албан иштер жасайбыз. Элибизде сөз бар го. 10-дун бири улуя, 7-дин бири кыдыр деп. Ушул ак такыр үстүндө жакшы ниеттерди, жакшы тилектерди, жакшы максаттарды, жакшы сөздөр сүйлөшүп, бизге ортоктош болуп, бизге колдоо болуп, бизди колдоп, бизди дем берип келгениңизге ыраазычылык билдиребиз. Сөзүмдүн эң башында эле ушул иш-чараны уюштурган бул жактагы команда мүчөлөрүнө кол жапып коелукпа. Алла куштубатын аташ керек, адамсыңбы, адамча жаш керек. Жакшы турмуш өзү келбей тура, жан денеге төндөрүп жашаш керек демекчи. Бүгүнкү жолугуш, бүгүнкү биригиш, бүгүнкү отуруш бул жан дененин төңкөрүшү болуп жаңылышпайм. Баарыңыздарга ыраазычылык. Айтып кеттім мейлі команда Бишкектен келіп отырабыз. Бұл жерде Ош филиалындағы командаға жалпы ыраазычылык сіздерге ушундай чоң меңгерде иш-чараларды дагы өткөрөбүздөр. Биз дагы буюрса Бишкекте ушул менен токтоп калбайбыз. Жакшы иш-чаралар өткөрүүгө аракет кылабыз. Айтып алайын кез келсе, агайын журтум сөз берсе, ар бир кыргыз баласы Алла жүгүн бөктөрсө, кыргызга кызмат кылабыз, көпүрөдөн өткөнчө эмес, көргө башыбыз жеткенче. Чоң рахмат. Каракулжа жаштар коомдук бирикмесинин Бишкектен келген өкүлдөрүнө кол жабар болсун. Шал кол жабыңыздар келиңиздер. Чоң рахмат. Танымаса алдыңыздарга мен дагы бир таланттуу жигитти чакырайын. Ал оңуңуздарда да аккордеондун коштосунда силерге жагымдуу ырааздар беремин. Туртуңуздар. Келесиңде алдыңыздарга тосоңуздар. Абдулбасит Талабеков. Рахмат, ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, урматтуу меймандар. Кутмандуу кушак кечиңиздер менен сиздерге кайралы өзүбүздүн агайыбыз Исрадин Аманбаев агайыбыздын Нестан Дарежан деген чыгармасын аткарып берейин. Бир аз тамагым ооруп калыптыр, ошентсе да колдон келишинче аткарып берейин. Кабыл алыңыздар. Taştan tantana tahtan geleceğimizdi parandan kayrılış erdüğüne kıdıran kaydasın sen mestandar ezan mestandar ezan mestandar ezan suyunun dayrasın azap kaygı çürüktün ezin al olup gülüp arada ansayın nefsi
ай соланда күйгір шамсың мен деп жаралған өтменен өчіп жансаңда күдер үзбен эстандар эжан эстандар эжан эстандар эжан ақ сүйінің байрасын кечіп азап қайғы жүректі езіп ал ұмыт күйіп баратам ан сайын мен сүйіп баратам аялы заттан басқа жас едім аялы заттан басқа жас едім Урматтуу меймандар, эжелер, агалар, аталар, апалар, жаштар. Келиңиздер анда бул жакта Каракылжа жаштар коомдук бирикмесиндеги мүчөлөрүбүздү сыйлоо азимы кылалы. Нуржигит агай бул жакка келип берип койсоңуз. Каракылжа жаштары коомдук бирикмеси, ыраазычылык баракча. Каракылжа жаштары менен улуу муундун жолугушуу мааракесине активдүү катышып, жаштардын билим деңгээлин жогорулатууга кошкон салым үчүн Орозбек кызы Дагестанга ыраазычылык берсилер. Баракча Кыштакбаева Тинатин. Каракылжа жаштары коомдук бирикмеси, ыраазычылык баракча Нурбекова Анара. Ыраазычылык баракча Канабекова Элинора. Жаштардын билим деңгээлин жогорулатууга кошкон салым үчүн дагы биздин карындаш улуу сыйланат Базаров Мирланбек. Мына ушундай эле ыраазычылык баракча менен Жаныбек уулу Бектурсулов. Ыраазычылык баракча менен Адишова Айрита сыйланат. Ошол менен катар эле ыраазычылык баракча менен сыйланат Капаров Бегала. Өзү сыйланат деп олчоп өзү. Баарыңыздар сыйыңыздар кут болсун. Рахмат сизге дагы. Назар алабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары жана ушу
Карагулжа ынтымак коомунун уюштуруучулары, сиздерге чоң рахмат. Не дейсем, бүгүнкү основном мына жерде жалаң эле жаштар экен. Жаштарга айтарым, алга койгон максаттарга жетишиңерге тилектешпиз. Агайыбыз келип калыптыр, Нуржигит Кадырбеков жогорку кеңештин депутаты. Ушу агайыбыздын айткан сөздөрүн мыкты кулакка төшөп дейт го, кулакка угуп жакшы агайыбыздын айткан сөздөрүнө кетсек, Кыргызстандын, кыргыз элинин, Карагулжанын жаштары Кудай кааласа келечеги алдыда болот. Мына жерде карап турабыз, баардыгы мыкты жигиттер, мыкты кыздар отурат, агайларыбыз отурат, энелерибиз отурат. Баардыгыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Мындан жакшы жөрөлгөлөргө көп болуп жүрө берели. Баардыгыңыздар келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Аш тартылат. Аш тартылганга чейин бул жакта жаштардан сиздерге болгон ыраазычылыгы бар экен. Келиңиздер анда сөз кезегине. Жаштарды чакырат, келиңиздер. Каракулжа жаштар коомдук бирикмеси тарабынан уюштурулуп жаткан бүгүнкү аракет эртеңки келечеги Каракулжа районунун жаштары жана ошондой эле улуу муундардын жолугушуу кечеси болуп турат. Улуу муундарга жалпы жаштардан дагы да кабыл тилектер болсо келсеңиздер болот. Келиңиз. Чырайың бүтүн аламдын чынысына куйган эл, даванды жаздап башына дайранын нугун курган эл, барс менен ойноп баласы булакты күзгү кылган эл, чыгышка сүйөп чыканак батышка бутту сунган эл. Эсен аман барсыздарбы? Бүгүнкү кече чындыгында аябай жакшы деңгээлде өттү десек жаңылышпайбыз. Ар бир келген адам сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Каракулжадан келген жаштарга, ошондой эле бизди жөнөткөн Каракулжа айыл өкмөтүнө терең ыраазычылык билдиребиз. Бекер келип, жол кирабыз бекер, жегерибиз бекер болгонуңуз үчүн сиздер үчүн чоң рахмат. Эми албетте бул жерге сүйлөйм деп чыктым, сүйлөйм, ырдайм деп чыксам ырдайт элем. Албетте сүйлөйм деп чыктым, андыктан сүйлөөгө кичине болсо да уруксат бериңиздер. Эми бизди жөнөтүп жатышканда ушундай дешти: эгерде силерде суроо болсо бергиле, талап болсо айткыла, эл уксун дешти. Эми менде бир эле талап бар. Биз Кыргызстан агрардык индустриялык өлкөбүз. Эми агрардык өлкө чындыгында караганыбызда агрардык өлкө дегенде дагы эки топко бөлүнөт. Ал жакта мал чарбачылык жана дыйканчылык. Биздин дыйканчылыгыбыз, мал чарбачылыгыбыз аябай жакшы деңгээлде өнүккөн, бирок дыйканчылыгыбыз жактан апсайбыз. Бардыгыбыз эле программист, бардыгыбыз эле журналист, мисалы мен журналист болом. Бардыгыбыз эле дагы башка кесиптердин ээси боло берсек, анда ким тракторист болот, ким дыйкан болот. Ошондуктан урматтуу келечек муунду ээлери, сиздерди мен дыйканчылыкка дагы чакырып кетер элем. Трактор айдаганды дагы үйрөнөлү. Ар тараптык кесиптин ээлери болгонду үйрөнөлү. Билимди биринчи орунга коелу. Анткени билим болбосо баардык кылган нерсе бекер. Касым Тыныстановдун сөзү бар. Адабиятчысы, агартуучусу, билимдүүсү, алдыңкы интеллигенциясы жок эл, ал жөн эле курсагын тойгозгон эл, ал эл эмес, улут эмес. Ошондуктан баардыгыбыз ар тараптан өнүгүүгө чакырам. Андан кийинки ошол эле Элмирбек Иманалиевдин 4 кичине сабыры бар экен. Билгендерге бул дүйнө күндөн күнгө үйрөнүп, билбегенге бул дүйнө көрдөн көргө сүйрөнүү деген. Ар бирибизди билүүгө, үйрөнүүгө, күн сайын талап коюуга чакырам. Жыргалбек Касаболотов агайыбыздын 4 сабыры менен аяктатып коеюн. Алып кара куш шилтеген канат болгон, артыңдагы балдарга сабак болгон, арбактарга миллетиң арта бербей, алың жетсе ар бириң манас болгон. Ушуну менен менин кичине болсо дагы кабыл тилегим, элдерге айтканымдын сунушум бүттү. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Ол чоң рахмат. Урматтуу меймандар, аш бышына аз гана убакыт калтыр. Ага чейин
алдыңыздарда бир улуңуздарды чакырайын. Өзү жаш болсо дагы өзүнүн алгачкы китебин чыгып алдыңыздарга чыгарып турат. Алгачкы кадам деген китептин автору Талипбеков Тимурлан. Алдыңыздарда. Саламатсыздарбы, урматтуу Каракулжа жаштар коомдук бирикмеси. Бүгүн уюштуруп жатканыңыздарга чоң рахмат. Биз дагы ушул Каракулжа районунун Каракоза өлкөнүн түшүнүн айылынан чыган болбосо да кичинекей бир инсанбыз. Өзүбүздүн ушу алгачкы китебибизди жазып отурабыз. Жаш экенибизге карап аракет кылдык. Буюрса, мындан ары да ийгиликтер жаратууга тилектешмин. Бүгүн ушу алдыңыздарда аз болсо да бир-эки сап окуй кетсек. Максат койдум деп чыгарма жаздым эле. Максат койдум, чындыкты мен сүйлөйм деген. Мекенимди алдыга мен сүйрөйм деген. Максатыма майдаланбай жетсем экен, мекен үчүн мээрим төгүп иштейм деген. Максат койдум, иттердей мен үрбөйм деген. Чоңдордой мен бой көтөрүп жүрбөйм деген. Буйруп койсо жетем ушул максатыма. Жаштарды дайым туура жолго үндөйм деген. Максат койдум, бийиктерге жетем деген. Эл үчүн мен мыкты иштеп келем деген. Жетер бекем ушул койгон максатыма, мекен үчүн жанымдагы курман деген. Талыкпастан аракетти кылып келем, мекен үчүн жанымды да сай берем. Алдыдагы бийик койгон максатыма буйруп койсо, ушул жылы сөзсүз жетем. Чоң рахмат. Тимурлан уулубуз эле да бул жакта биздин Каракулжа жаштар коомдук бирикмесинин мүчөлөрү өздөрүнүн бир ырлары бар. Жазган ырларын катарынан сиздерге окуп берсин. Алдыңыздарда тосуп алыңыздар. Эл нуру. Келиңиз. Эл нуру. Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу эли журтум. Айтып алайын сөз келсе, агайым тууган сөз берсе. Кыргызга кызмат кылабыз биз, көпүрдөн өткөнчө эмес, көргү башыбыз кергенче. Кош келипсиздер. Мен өзгөчө ата-энелерге тазим этким келип турат. Бизди ушул даражага жеткирип, ушундай кылып койгон ата-энебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бердибек Жамгарчиев, ата-энем. Баары бир турмуш чүнчүтөт, бакыттын күн үркөтөт. Башыңа азап түшкөндө апаңдан башка ким түтөт? Жашооңо кээде күн түшөт, жактырбай баары түртүшөт. Арманың толуп турганда атаңдан башка ким түтөт? Балам деп каарыйт бат эле, не деген ыйык ат эле. Өрттөнүп күйгөн сен үчүн табылгыс бактың ата-эне. Өтөт гүлдөр багбанын багып жатып, өтөт күндөр алчысын алып жатып. Өчү бардай убакыт шашып барат, өмүрүмдүн жаштыгын алыстатып. Жолдо барам, түбү жок жолдо барам. Жаңылуудан жашоомо өрнөк алам. Бүчүгүнгө этибар бербесем да, баскан сайын жакындайт көргө кадам. Бизди тарбиялап ушул дарга жеткирген ата-энелерибизге терең ыраазычылык билдирүү менен биргеликте тазим бар. Чоң рахмат. Алдыңыздарда да бир кызыңыздарды чакырайын. Элнур сиздер үчүн чагылдырып. Арбаңыздар интернет чыга электе. Интернет чыга электе. Эс акыл тунук эле, эскилер угук эле. Жабырап жомок айтса, жат жубуз угуп эле. Көйгөй аз ошол кезде көңүлдө аруулук бар, көп эле сагынычтар, айылдын ар кучунан айтылчу жаңылыктар. Жомоктор ишендирчү, көңүлгө орноптолук, кабылан жолборс болуп, кей бирде кетет элек каарманга жолдош болуп. Ойнобой чүкө калды, балалык изибизде, бар арман ичибизде. Galaxy, iPhone, планшет, кирчү эмес түшүбүзгө
негизгі. Адамдар асыл эле, түштө азыр баасы неге, жүрүшөт шашып эле, сурооңо жооп бербей, жаныңда басып эле. Интернет чыкты дагы, иши жок дилиң менен, келди учур күлдөгөн, жубайлар көп сүйлөшпөй, сырдашат Google менен. Ичики көңүлдө өшүйт. Ишеним от жага албайт, бөбөктө сотка кармайт. Колунан жолсан ыйлап, сооротсоң соскан албайт. Мурда көп аксакалдар өткөндүн кенчин улап, кеп айтып берчи кубат, чоң ата YouTube'да азыр чоң эне селфи кылат. Жошообуз лимит менен, мамиле тыш калгансыйт, жашалбай иш калгансыйт, узарып гигабайттар, убакыт кыскаргансыйт. Мындай бир чологой бар, үмүттөр туурасынан үзүлүп турат улам, сезимдер алсыз азыр сотканын кубатынан. Жашообуз ааламдашу, жазылбай аттабынан, эскирди каттар улам. Бул досту, бул катты досум эми, окуп кой WhatsApp-ымдан. Караңыздарчы, биздин жаштар кандай таланттуу жаштарыбыз. Алдыңыздарга дагы бир таланттыбызды чакырайын. Караколжо районунун 1-май айылындагы Токтогул мектебине келген Айбеке карындашыбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу Караколжо районунун адамдары. Баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биз айылдагы окуучулар айрым шаардагы мектептерден айырмаланып, бир суудан ичкен, бир абадан дем алган түз бир тегиз бир тууганбыз. Бул дагы дайыма чектелүү тагдырдын берешендиги деп кабылдайбыз. Ушул эле жылы май айында 8 май күнү Караколжо районунда Азия Арыстан аттуу китеп той болуп өткөн. Ошол жерде Нуржигит Кадырбеков эң акыркы сөзүндө буйруса ушундай китеп конкурсту биз октябрь айында да өткөрөбүз деген сөзү болгон. Бирок биз ошол октябрь айын күтүп келдик. Ошол китепти окуйбуз буйруса. Ошол китепти окуп биз дагы Туркияга, Дубайга болгон билет сапарларын утуп алабыз деп ойлогонбуз. Бирок ал китеп конкурс болбой калды, тилекке каршы. Адамдардан сурасак, уюштурган адам жок. Бердали агай шартына байланыштуу Америкага кетип калыптыр. Азыр дагы буну баштардын алдында билим тармагы деп айтып өтүштү. Караколжодан бир дагы адам билим алтын сертификатка, алтын тамгага жете элек деп. Буйруса биз келечек мында алтын тамгага жетебиз, алтын сертификатка жетебиз деп сөз беребиз. Караколжо районунда окуп келе жаткан окуучулар. Буйруса караколжолуктар Кыргызстанды адеп державасына айландырабыз. Бул жакта айтып атпайбы, азыр конкурстар өтпөй калды. Кудай буйруса бул жакта Караколжо жаштар коомдук бирикмесинин төрагасынын орун басары сөз берип атат. Кудай буйруса алдыда дагы мындай конкурстардан алайын дагы өткөрөбүз. Кыжаат болбоңуздар деп өздөрү сөздөрүн берип атат. Кудай буйруса сиздерге барып дагы да көп конкурстар өткөрөт. Урматтуу меймандар, алдыңыздарга аш тартылып атат. Аштан даамсыз олтуруп туруңуздар. Мына ушул жерде бүгүн Караколжо жаштар коомдук бирикмеси тарабынан уюштурулуп жаткан бүгүнкү аракет эртеңки келечек аттуу Караколжо район жаштары менен улуу мундун жолугушуусу аттуу кечебиз аягына жетип келип отурат. Келиңиздер анда жалпы аталар, апалар, эжелер, агалар ушул жерге бул сахнада Караколжо жаштар коомдук бирикмесинин жалпы мүчөлөрүн чакыра алайын. Келиңиздер бир кол чапыңыздарчы. Урматтуу Караколжо эли, аталар, апалар, эжелер, агалар. Алдыңыздарда турган бул Караколжо жаштар коомдук бирикмесинин мүчөлөрү. Сиздерди бүгүн ушундай кечеге чакырып, сиздерге өздөрүнүн таланттарын, кылып жаткан иштерин, алдыдагы максаттарын көрсөтүп беришти. Ошол Караколжо жаштар коомдук бирикмесине дагы бир жолу шаан олжа бериңиздарчы келиңиздер. Келиңиздер Караколжо жаштар коомдук бирикмесинин төрагасынын орун басары сөзгө чакырайын.
Assalamu alaikum, hurmatlı bizden жердеш агай эжекелер. Ошондой эле биздин алыстан аталып райондан келген биздин жаш окуучу, дымактуу, ушундай сүйлөгөндө коркпой өз оюн толук жеткирген биздин жаштар, Кудай кааласа сиздердин атыңыздарда биз канчагага ошол жаныбызды байлайбыз өзүбүзчө. Анда эмесе бардык келип берген бул жакта жогору жакта биздин агайлар өз улук башын кичиктебей ушул биздин актастар колубузда ушул жаштарды колдоп коелу деген максатка келип, өздөрүнүн асыл кеңештерин айтып, терең ыраазычылыктарын билдирип, мен ар бир мамлекеттик кызматта, спорт чөйрөсүндө, бизнес чөйрөсүндө жүргөн агайлар менен бир жума почти 10 күндөн бери жолугуп жүрөм. Ал агайлардын бизге болгон үмүтү достор аябагандай чоң экен. Ошол агайлардын мага сүйлөгөн сөзү мага ушунчалык дух берди, ушунчалык мага дем берди. Менде жаңы максат пайда болду. Ушундай максат райондун деңгээлин, билим берүү деңгээлин жогорулатабыз, камжырага башыбызды байлайбыз деген ушундай бир максат пайда болду. Жогору жакта биздин кызыбыз айтып кетти, карындашыбыз конкурс болбой калды. Ал белгилүү бир себептерден болбой калды. Кудай кааласа биз максатыбыздын дагы да пландарыбызды бекитип атабыз. Бул биринчи гана демилге. Бул жакта жаштар бар экен, Караулжанын учу көрө эмес экен. Кудай кааласа мындан ары мындай иш-чаралар толук түрдө мен сиздерге одайга айта кетейин, толук түрдө уланат. Кийинки жылдан башкача форматта, балким ушул агайларыбыз өзү айтты. Аябай жакшы демилгелерин айтышты. Ушундай кылсак болмок экен жигиттер, бизге кайрылып койсуңар. Агайлар сиздерден кечирим сурайбыз. Кеңеш сураганыңыз үчүн. Кудай кааласа мындан кийинки жылдагы иштерибизди ушул жогору жакта агайларыбыз менен пландап, районубуздун билим берүү деңгээлин көтөрөбүз деген бир аруу терек максат менен ушул демилгени көтөрүп, мына бүгүн өз деңгээлин, өз максатына жетип отурат. Андыктан аз болсо дагы саз болду, бирок маңыздуу болду. Эми ушул нерседен жыйынтык чыгаралы. Буга чейин республика боюнча биздин Карагулча эң алдыда болуп келген агаларыбыз айтты. Акыркы жылдары биз ушундай билим берүүнүн официалдуу сайтынан edu.gov.kg деген сайттан ушундай статистиканы окудум десе. Кайра мен намыстап. Эң акыркы 3 регионго биздин Карагулча илештирди достор. Бул не дегендик? Бул бизге намысыбыз ойгонуш керек. Кудай кааласа ошол биздин Карагулча районун республика боюнча кудай кааласа эң алдыга көтөрөбүз деген аруу телек максаттарыбыз бар. Албетте жогору жакта агайларыбыздын колдоосу менен сиздерде болгон жаштардын ушундай кызыгууңуздар менен баарыбыздын ушундай катышуубуз менен гана боло турган нерсе бул. Бизнесмендердин жогору жакта спортто жүргөн агаларыбыздын билим берүү министрлигинде, билим берүү жетекчилигинде жүргөн жалпы агайларыбыздын колдоосу менен жасалат. Баарыбыздарга терең ыраазычылык, аз болсо дагы көптөй көрүп, кабыл алып, ак батаңыздарды берип, ушул биздин жаштарга ак жол каалап койсоңуздар. Терең ыраазычылыктарыңыздарга. Аллах разы болсун. Телевизорда бата менен эл көбүрөөк, жаңгыр менен жер көбүрөөк дейт. Бул жана биз Ато Бергебаев абагыбызды чакырып алып келебиз. Сиздин ак батаңыз менен бүгүнкү кечебизди жыйынтыктайлы. Урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары, жаштар, жаш кыздар, балдар жана анан чоңурактары мына жамчыл алдында өтө жакшы уюштуруу болупту. Мисалы үчүн бир боорлоштук Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан, Баазон боорлош деп берсеңиз бир жөнүндө бир үй бүлөлөшүп келбиз. Ошон үчүн дайыма ынтымактуу, бириккечтүү, бири-бириңерге күйүмдүү болуп, аябай дайыма бириңерди түшүндөрдө дагы, түнүндөсү дагы, күндүзү дагы таамай турган ынтымактуу болуп, элдин немесин, эл үчүн бардык күчүңөр жумшап болуп да жаңы жылыңар болсун. Эми кичине дуа кылалы. Алла Таалам жаратып ушунча пенделерди жараткан кыргыз элибизге күч кубат берип, башкаруучуларга акыл эс берип, Кудай Таалам элибизге ынтымак берип, ошонун арасында биздин Карагулча элибизге жаштарына, бала чакасына, баардык жашына жакшы турмуш, акыл эстүүлүк, ыймандуулук, ризкечтүүлүк берип, ушул жылда урсак, ыстоо, кайгыбыз жок,
daima şu gül göz bilen kışlardan ezen amançıralı, kuşarda yaşlar alman bilimine ayavayım, baysaldı olsun, berekeli olsun, cuhumdu olsun, şu bilimine dağılıp ağaycıları razı olup, bari o şıkırız eline ayavay yaşına kayıp hizmet kılan yaşlardan bolgudan, sizlerin hakkınızdan da sizler katarı жақсы жігіттер өз күліп, өз құланыңарды өзілер күшкіліп, түзгіліп, Құдай тағала ошоға жетіп келсең, анам айтып қойырмын шұғыл кечені ұйыштырып, бар жоғын түсіп жектірген жетекшілерге кім болса да ошоларға команда баштаған чоң рахмат, ошолардың да өмірі ұзақ болсын, дайыма Құдай тағала şu birbirімізден жүзімізді айырмай, ұлық кіші болса да берген өмірің бәрекелі болсын, ризқысын кеңірілсін, амин. Жолугушуу уюштурган Караколжо жаштар коомдук бирикмеси болуп, жана ошондой эле бүгүнкү кечени алып барган мен Капаров Бегалы болдум. Эгер эле бүгүнкү кечеде бизден кандайдыр бир кемчиликтер болуп, жетишпөөлөр болгон болсо, баардыгыбыз баш ийип таазим коюп кечирип сұрайбыз. Бүгүнкү кечебизди жетиктайлы. Караколжо Караколжо